Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Көптөн бери түз эфирге чыга элекмин. Баарыңыздарга кутман кеч, кандайсыздар? Кандайсыздар? Кутмандуу кечиңиздер менен бүгүн сиздер менен мен эфирден сонун кесип жөнүндө дагы айтып берем. Салам баарыңыздарга дагы бир ирет. Бүгүн сиздерге менеджер по продажам деген ким, кантип жүзүңдү көрсөтпөй, инстаграмы жок, WhatsApp аркылуу гана иштеп, командада иштеп, өзүңдү көрсөтпөй, только WhatsApp менен иштеп, эмне иштерди кыла аласың, кандай киришелерге чыга аласың, ошол жөнүндө сөз кылабыз. Жана бул жака дагы менин командамда иштеген, менин сатуу бөлүмүндө иштеген чоң командам бар. Ошол жакта кыздар менен дагы маек кылабыз. Көптөн бери эфирге чыга элекмин, ошондуктан бүгүн бизде ушундай өзгөчө менде сатуу бөлүмүндө иштеген айымдардын бардыгы 3 бала, 4 бала, эмчекте баласы менен эң көп саткан айымым 5 баласы бар. Январда төрөдү, ошондо 5 айлык кызы менен иштейт. 1 жыл, 1,5 жыл болуп калды. Боюнда бар кезде да иштеди балдары менен. Андан сырткары Токмокто жашаган айым кайын журту менен жашайт, уйсайт. Анын 4 баласы бар. Ошо 4 баласы менен дагы телефон менен WhatsApp аркылуу иштейт да. Инстаграмды такыр көп бул айымдар иштетпейт, бирок WhatsApp аркылуу иштешип, айына 10.000, 5.000, 10.000, 15.000, кээ бирөө 30.000 алат, кээ бирөө 20.000, кээ бирөө 100.000 чейин алат. Бул эми адамдын иштегенине жараша, тажрыйбасына жараша да. Анан эмне үчүн биз еще сатуу менеджери курсунда чыгардык? Себеби дегенде мага өзүмө менеджерлер керек болду. Билесиздер, мен продюсер катары дагы психологдун чоң проекттерин жасайбыз. Андан сырткары, мисалы үчүн психологбу, мастербы, кандай гана адам болбосун, өзү WhatsApp'тан да жооп берип, баары менен сүйлөшүп, баарына жазып, стористерди да жазап, түз эфирге да чыгып, үйүндө балдарына да тамак жасап, күйөөсүн да карап, баласын да карап, баардыгына жетишиш оор. Ошондуктан мен жалгыз эле Кундуз Таштанова эмес, аркамда чоң командам бар да. Ошол команданы дагы башкарып, ар бирөөнө өзүнүн дагы маянасын, зарплатасын берип, бонусун берип, ар бир айым менен иштешүү дагы, кандай десем, бул дагы чоң бир жумуш. Ошондуктан ошол жөнүндө бүгүн сөз кылабыз. Жана бүгүн дагы мыкты айымдар дагы ошол түз эфирге дагы келишет. Сатуу бөлүмү бул эң негизгиси сага кирешеңди көбөйткөн, кирешеңди көбөйтүп, сени масштабка дагы чыгарчу бөлүм болуп саналат да. Ошондуктан биз сатуу бөлүмүнө көбүрөөк дагы маани беришибиз керек. Калп айтпасам бир 1,5 жыл болду окшойт. Буга чейин менин командамда иштей деп сунуш айтканда 1 жыл ойлонуп жүргөн. Ага чейин менин СММ курсумду бүткөн айым. Один айым, саламатсызбы? Сизди көрбөй элебиз. Свет жокпу үйүңөрдө? Жок, мен эме балдарыман эшикке чыктым эле, кичинекей балам ооруп, ыйлап мени ээрчип жаткан үчүн. Кандайсыңар? Хорошо. Канча балаңыз бар? Один айым. Менин 4 балам бар. Кичинекей недавно төрөгөм, 1-январда, азыр 5 ай болот буюрса, айдын башында. Все, один айым мына менин именно көптөн бери командамда 1 жылбы, 1,5 жылдан ашуун иштеп жүргөн айымдардын бири. Один айым буга чейин мага СММ курска келген, ишенген эмес, онлайнга СММга келип окуп, андан кийин мен менен иштеш десем көпкө ойлонуп жүрдү, коркуп. Туурабы? Кандай болду эле бардыгы? Мен биринчи СММге келип окудум, анан СММди бүткөндөн кийин куратор болуп практика кылып көр десе коркуп иштебей койгом. Кийин дагы предложение кылганыңызда, анан көлгө эс алып жүрөм деп предлог кылып ошону эме кылып иштебей койгом да. Жок, болбойт го азыр деп. Анан 1 жылдан кийин кайра ошо сатуу менеджерлерин набирать этип баштаганда, сатуу менеджерин менден сурабай эле группага кошуп коюшкан. Анан ошондо дагы эфирге кирбей эле, жок, кылып көрбөй эле коеюн, болбойт мага деп ушинтип анан бирок бүгүн ушул зумга киргендерди гана командага алам, эч ким эгерде кирбесеңер албайм дегенде, анан для интереса эле кирип көрүп,
Анан ошондон кийин сатуу менеджери болуп иштеп калгам. Колуман келбейт деп ишенген эмесмин башында. Кийин эң мыкты сатуу менеджери болуп чыктым, көп продажа кылдым. Сатууну көбүрөөк өздөштүргөндөн кийин дагы саткым келип, дагы иштегим келип, мотивация болду. Классно, спасибо. Один айым сиз ушул мына мен таң калганым, боюнда бар кезде дагы Один айым 1 жыл бою иштеди. Боюнда болгон кезден баштап эле үйдө отуруп балдары менен, балдарың да 4 балаң тең баары кичинекей, кичинекей, анан Ооба. ошолор менен дагы үйдө жөн эле отурбастан убакыттап, иштеп, сүйлөшүп, мыкты менеджер болду. Сатуу менеджер болгондо кандай иштейсиңер силер Один айым? Инстаграм же жүзүңөрдү көрсөтүп кандай болот? Жумуш кандай болот негизи? Сатуу менеджеринде WhatsApp аркылуу иштейбиз. Менде мисалы WhatsApp аркылуу телефон чалуулар менен иштейм. Мен эч кандай мындай Инстаграмга сторис чыгарбайм. Только WhatsApp'тан статус коюп, ошол WhatsApp'тан чалууларды жүргүзүп, отчет берип, WhatsApp'тан жазышып сатабыз көбүнчө. Бирок кардарга көбүрөөк ишенимге кириш үчүн чалып сүйлөшкөндө көбүрөөк сатуулар көбүрөөк болот менде. Анан ар кандай кардарлар болот. Мисалы кээдеги айымдарга чалууга мүмкүнбү десең, жок, мага неудобно или мен бошоп атам эле, мага WhatsApp аркылуу жазыңыз дегендер дагы болот. Анан WhatsApp аркылуу сүйлөшөбүз көбүнчөсүндө. Көбүнчө сатуу менеджер бул менеджер по продажам да, менеджер болуп иштегенде WhatsApp'тан сүйлөшүп, ошол жактан анан курс жөнүндө маалымат берип, же болбосо ошол консультацияга дегендей ошондой сыяктуу кылып иштейсиңер. Жана сатуудан дагы ошол бонус проценттерди аласыз. Сыр болбосо канча айына примерно канча акча табасыз? Сыр деле эмес, негизи зарплата ар кандай запуска болот. Мисалы бирде ай сайын запуск болгондо ай сайын зарплата алабыз. Продажанын өзүнүн, мисалы көп продажа кылсаң, ошончо көбүрөөк зарплата чыгат. Мисалы бизде процентная ставка деп коебуз го. Эң мыкты продажниктерге көбүрөөк процент. Ушундай кылып, мындай как мотивация берип иштетесиз да. Анан мисалы бизде азыр сатуу көп болот. 1,5 айда, 1 айда 1 запуск болот, 2 айда 1 болгондо, мисалы ошол маалда өзүбүздүн иштегенибизге жараша баардыгы через WhatsApp болот дагы. Анан как положено баягы продажа болуп бүткөндөн кийин, уже курсту старт алгандан кийин, анан зарплаталарды алабыз. Зарплаталар меники 20 000ден үйдө кетет. Классно. Сатуу менеджерди окуп, өзүңдүн товарыңды дагы мындай көтөрсө болобу? Сатуу менеджерликти дагы окуп, өзүң сатууларыңды көбөйтүп, андан сырткары кандай десем, товарды да саткан учурлар болобу кардарлардан? Жана жумуш кандай? Сиз балаңызды алып, коляскада, колуңузда отурса дагы телефон менен иштеп, WhatsApp аркылуу сүйлөшүп, анан сатууларды, консультацияларды бересиз, туурабы? Ооба. Классно. Меники балам кичинекей. Анан көбүнчөсүндө кардарларды да байкайм. Бул биздин с нуля базовый курска көбүнчө мындай ушундай үйдө отурган айымдар, өнүккүсү келген айымдар көбүнчөсү ушундай келишет. Анан ар дайым консультациядан кийин, мисалы постоянно алардын сурайбыз да, кандай максатта, буга чейин кандай курстарды өткөнсүз деп сураганда, көбүнчөсү менин ситуациямда жалаң мага окшогон балалуу энелер келет. Кичинекей балам бар, же боюмда бар, мен ушуну блог алып барганды үйрөнөт элем, же мисалы биз SMM боюнча айта кетсек, блог алып барам дегендер да чыгат. Андан тышкары сатуу менеджеринде сатуу менеджери деген кандай, биз ушундай көрүп келдик, кандай иштейбиз, кандай форматта дегендер болот. Ошон үчүн биз сатуу менеджерин консультация берип жатканда мен ар дайым айтам, за кадром иштейсиз, WhatsApp'тан иштейсиз, жана дагы үйдө балаңыздын жанынан чыкпай деп. Бул нерсе балалууларга аябай удобный нерсе. Инстаграмда сторис алып барбайсың, эч нерсе кылбайсың, болгону эле WhatsApp менен иштеп, как минимум 5 000, 10 000, 15 000, 20, 30 000, андан да уже тажрыйба топтогон сайын андан да көп акчаларды тапса болот, Анан сатуу менеджер болуш үчүн эң основной 3 сапат. Сатуу менеджери болуш үчүн мисалы ийкемдүүлүк, кардар менен сүйлөшө билүү. Менин акыбалымда мисалы ар кандай айымдар болот эми, мисалы курстун баасын эле сурап эле дальше кетип кала тургандар дагы болот.
бирок баардык эле адамдарга менин тажрыйбамда көбүнчө адамдар биринчи жазганда эле саламатсызбы, курстун баасын айтып коесузбу деп жазышат да. Бул жакта баалуулугун көрө жатып эле баасын сурап эле анан если баасын айтып койсоңор сразу кетип калат. Ошон үчүн менин тажрыйбамда алгач ирет таанышып, сурап, ал айым буга чейин кандай курстарды өткөн, азыркы моментте эмне муктаждыгы бар. Эгерде үйдө жаткан айым болсо, мисалы, сатуу менеджерим предлагать этип, балаңыздын жанында чыкпастан иштейсиз депчи. Бул курстан кийин ушундай практикалар бар, өзүбүз жумуш менен да камсыз кылабыз деп ушундай моменттер болот. Анан кээдеги айымдар болот, базовый с нуля курс боюнча маалымат алгысы келгендер. Бул жөнүндө да маалымат берип койсом болот да, ооба. кээдеги айымдар бар, базовый с нуля курсту мен жөн эле мындай үйдө блог алып барганды билбейм дегендер да болот да. Кичинекей бизнеси бар, же бир интернет баракчасы бар, же ушундай базовый с нуля курс боюнча да маалымат бергенде, аларга дагы айтам, бул с нуля дагы сизге дагы болот деп. Ошон үчүн менин жагдайымда мисалы сатуу менеджери курсу мага аябай ыңгайлуу. Менин иштешиме. Мен блог алып барбайм, эч кандай сториске чыкпайм. Классно. Бизде 10-июнда сатуу менеджери 2 жумалык онлайн окуу 4200 турат. Жана ошол жактан практика да беребиз да. Практика берип, өзүңөрдү жакшы көрсөтүп, иштейм, менде жумуш керек дегендерге биз дагы практика беребиз жана мыктыларын, шустрыйларын жана жакшыларын каалайм, иштейм дегендерди командага алып калабыз. Же болбосо менде насаатчылыкта, менде продюсерликте эксперттерге дагы биз беребиз да. Себеби дегенде сатуу бөлүмү азыр эксперттин баардыгы, элдин баары билип калды. Сатуу бөлүмү күчтүү болсо, кирешең дагы күчтүү болот. Демек, сатуу менеджер болгон мен командама только өзүмдүн курсумду окуган гана кыздарды алам. Жана бүт менин командам SMM, погружение в SMM, же болбосо сатуу менеджер курсун окуган гана кыздардын ичинен тандап алам. Один ай мага 2 жыл мурун SMMге келген, ошолордун ичинен тандап алгам да. То есть сиздин командаңызга кантип кошулсам болот дегендерге инструкция биринчиден 4200гө сатуу менеджер же болбосо 5000 сомго погружение в SMM 1 айлыкты окусаңар болот. Ал жакта жөн эле get курста жаздырылган сабак эмес, андан сырткары кайтарым байланыш, практика күнүгө ушундай мощный кайтарым байланыш берет команда. Андан сырткары Zoom'дан мен келем, психолог келет, оратор келет, дагы психолог келет. Сүйлөшүп, ошол жактан дагы силер менен дагы мышление менен иштешет да. То есть бул жакта мен өзүм дагы психолог катары дагы бир гана инструменттер эмес, бул жакта мээң менен да иштеп, өзүңдүн коркууларыңды да жеңип, өзүңдү мындай алдыга сүрөшүң керек да. Негатив болот, жолдошуң колдобошу мүмкүн, ар кандай ситуациялар болот. Ошонун үстүнөн иштегенге дагы психологиялык жактан дагы биз ичине отдельно дагы психология деген курсубузду дагы белекке беребиз. Именно сатуу менеджерди окуп, плюс еще SMMди дагы экөөнү биргеликте нольдомун. Вообще нольдомун. Инстаграмдан эч нерсе саткым келбейт. Инстаграмга 0, чайник мен вообще эчтеке билбейм, бирок командада иштегим келет. Бирок мен бир куратор болуп иштегим келет, командада иштегим келет деген айымдарга сиздерге сунушум ошол нольдон болсоңуз, хотя бы вот кээ бирөө бар да, мисалы үчүн бизнеси бар, бирок Инстаграмды иштете албайт. Ошолорго айтат элем, хотя бы с нуля, нольдонмун дегендерге погружение в SMM, Инстаграмды упаковка кылып, бир айга прогрев жасаганды, Инстаграмды алып барганды, ошол жакта сабактарды көрүп, мен командам менен окуганды үйрөнгүлө. 3-4 спикер келет. Мен, кстати, эртең мен окуучуларга дагы Zoom өтөмүн ошол жактан. Мен башында, аягында дагы Zoom'дан келем, андан сырткары дагы жандуу жолугушууга выпускнойго чакырам. Андан сырткары сатканды өмүр бою сиздерге керек. Мен үчүн сатып, бирөөнүн курсун же бирөөнүн товарын сатсаңар, ал жөндөп, ал өнөр өмүр бою силерде калат. Адамдар менен сүйлөшүп, адамдар менен ушундай бир командада иштеп, жөн эле отурбастан, хотя бы мейли 4200 төлөдүңүз, хотя бы ошол 4200дү актап иштеш үчүн ошол нерсе керек. Мисалы үчүн мен өзүм башкаларда дордойдо реализатор болуп иштегенде башка бирөө үчүн сатсам дагы ошол тажрыйба мага азыр онлайндан жардам берет да. Себеби дегенде жашоо өзү бүт сатуудан турат. Мен мисалы үчүн гос жумушта
саат 9-дан 6-га чейин иштечимин да. И балдарым каралбай, садиктен алганга киши жок, же үйдөн маршрутка менен келгиче тамак жасаш керек. Гос жумушта алган зарплатам 23 миң, 24 миң болчу. Минус налог болуп, барып келгеним, тамак ичкеним болуп, мага 10 миң, 12 миң өзүмө чистый акча калчу бир айгачы. Ошондо мен өзүмдүн убактымды, билимимди саат 9-дан 6-га чейин ошол барып келип гос жумушта иштеп, документ, ак көйнөк кийип алып иштегенимде ошончо зарплата алчу экенмин да. Азыр болсо балдарымдын жанымда мына сатуу менеджери болуп иштегенде балдарымдын жанында. Бул жакта Анталиядан Диана айым, сиз да чыкпай туруңуз, сиз дагы кошулуңуз бизге. Себеби дегенде мен кыздарымды мындай СММде окуп аткан кыздардын ичинен тыңыраак кыздарды карап жанталашып мындай да, сизге эч кандай гарантия жок мен жумушка алам депчи өзүм командама. Бирок келип жанталашып окуп, ошол нерселерди жасап, күнүгө аткарып тапшырмаларды, биз айткан нерселерди кылсаңыз, сизге көп жака жол ачылат. Ушул кыз жакшы экен, ушул кыз аябай активный болуп атат, ушул кыз аябай старается деп туруп сатуу менеджери болосуңбу, мейли WhatsApp'тан эле иште, Россиядасыңбы, тем более Россияда болсоң, Инстаграмдын кажети жок. Мендеги бүт менеджерлердин бардыгы Инстаграм алып барышпайт, мисалы үчүн блог эч кандай алып барышпайт. Болгону ушул WhatsApp аркылуу дагы иштешет да, үйдө да отурса дагы. Андан сырткары бул мисалы үчүн менден мисалы үчүн погружение в СММде окуп кеткен кыздарга дагы жумуш менен мындай өздөрү кааласа, каалоом болуп, мага да жумуш керек деп кураторго мага жазса, сөзсүз түрдө анан жазып эле эч нерсе кылбаса, анда эч нерсе жок. Өзү да кичине аракет кылып, алып иштеп кетейин деп мындай бир ниет койсо, сөзсүз түрдө жумуш дагы болот сөзсүз. Ошондуктан өзүн дагы көрсөтүп, ниетин коюп, өзү үчүн адам ошону стараться этип окуса болот. Погружение в СММ менен Инстаграмда биз аны жаңыланттык. Бул январда эле жаңы билимдеримди коштум. Себеби дегенде бул курс бир гана СММ адиси болуом эмес. Эмнеден баштайм? Личный бренд керек. Мен дальше там насаатчылыкка баргым келет кундузга, или иштешким келет десеңер, вот ушул нерседен баштагыла. Погружение в СММде ичинде не только СММ, өзүңдү упаковка кылып Инстаграмда прогрев жазууну, бир айга план, ал жакта адамдар менен сүйлөшүүнү, психологиялык жактан да курсту белекке беребиз Get курстан. Кайтарым байланыш менен сиздерди куратор Инстаграм стористериңерди, баракчаңарды разбор кылып текшерет, плюс 3-4 спикер келип силер менен Zoom'дан өтөт. Ким менин курсумду окуган, бул жакка комментарийге жазып койсоңуздар болот. Туура айтып атамбы, чын айтып атамбы и так далее. Дина айым, сизге ыраазычылык билдирем. Кандай сиз мындай айымдарга кандай кеңеш бере аласыз? Себеби дегенде менин биодо турган номеримди башкарган бул Адина айым, жана менин ушул көп сиздер менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн дагы Адина айым. Ошондуктан кандай эң сиз мен менен ушул кардарлардын ортобуздагы мындай кандай десем мостик болуп тургандыктан эмне деп кеңеш бере аласыз? Кандай айымдар болуп атат мисалы үчүн? Эмне деп айтат? Мен байкашымча аябай кыргыз айымдар бар. Мен көбүнчөсү менен сүйлөшкөндө ар дайым мындай жооп угам да: жолдошум колдобойт, акча бербейт, мен азыр кийинкисине катталайынчы, акчам жок эле деген. Жок, бул жөн эле мындай, кандай десем, шылтоо. Эч ким силерди колдобойт, акча берип, могуну окуп ал дебейт. Өзүңөр бир аздан болсо дагы топтоп курска өзүңөргө салым кылып, качан результат көргөзгөнүңөрдө, качан уже зарплата алып, бир аз уже зарплата алып иштеп баштаганыңарда, анан ошондо жолдошуңар ушундай курста окудуң беле, ошондон ушундай акча таап атасыңбы деп колдоолорду көргөзөт. Бул эң сонун нерсе. Мисалы, силер өзүңөр үчүн деле окуп алып, сатуу, Кунзайым айткандай, сатуу өмүр бою керек деп атпайбы? Ошон үчүн өзүңөр үчүн болсо дагы окуп алгыла демекчимин. Анан азыр ооба, көп мен катарлар менен сүйлөшүп турам. Мен даже рабочий номерим бар. Благодаря Кундузайым телефон дагы алып берген, сатуу менеджери болуп иштөө үчүн. Мен азыр өзүмдүн да телефонум бар, жана дагы рабочий телефонум бар. Биодо ошол номер менен иштейм. Ар дайым ал жакта дагы өзүмдүн номеримде дагы постоянно номерлер тынбайт, консультация дегендер тынбайт. Анан ошол нерсеге ыраазымын. Айымдар, кыргыз айымдар, сатуу менеджер болобу, базовый с нуля курса погружение в Инстаграм болобу, кичинекей тепкичтерден баштагыла.
токтобогула. Дальше мындан да сонун чектердеги курстарды алып окуп, ар дайым өзүңөрдүн үстүндө, өнүгүүнүн үстүндө болгула. Бала багып атам деп эле, кайненем менен жашап атам, огород иштетем, уй саайм деп отурбастан, кичинекей квартирада жашайм, мен блок алып бара албайм десеңер, анда сатуу менеджерине келгиле. Мгм. Вот, Рахмат. айтып кетерим ушул. Сизге да чоң Рахмат. рахматчылык. Ооба, Адина айым ошо 4 баласы менен, азыр 5 айлык кызы менен иштейт. 4 бала менен үйдө отуруп постоянно ушундай рахмат чыга берсеңиз болот. Ушундай кирешелерге чыккан дагы бул сонун тажрыйба жана кандай десем, командада иштеген дагы бул дагы ана адамды өзүнө өнүктүрөт да. Вот, кандай суроолоруңуздар бар, мага суроо берсеңиздер болот. Рассрочка бар, ооба, 1000 сом, 2000 сом бронь кылсаңыздар болот жана 10-июнда башталат, 10-июнга чейин сиздер бөлүп төлөсөңүздөр болот. Директке жазыңыздар, номер жазып калтырсаңар болот же бул жакка калтырсаңыздар болот. Анан эртең кечинде эртең саат 7-де, 7, 8, 9 чейин 2 саат Zoom разборлор болот менде. Zoom'га катышсаңыздар болот. Сөз түрдө мага жазыңыздар, кошуп коем жана ошол жакта Zoom разборлорду кылсак болот. Андан сырткары сиздерге дагы бир кандай десем, айтчу нерсем мындай да, жолдошум колдобойт, акча бербейт. Мага деле акча берген эмес. Мен Лалафодон кийимдеримди саткан учурлар болгон башында. Адамга эки жол болот экен да. Бирөө кризис аркылуу келет экенсиң трансформацияга. Жашоо сени жыга чапканда дегендейчи. Экинчиси болсо сен өзүң добровольно келип трансформация болуп анан кетет экенсиң да. Жыга чапканда гана адам түшүнөт экен. Мен дагы ошондой болгом. Эң башында мени жашоо жыга чапканда анан түшүнүп, анан претензия койбой жолдошума, таарынбай, эмне үчүн мага акча бербейт, эмне үчүн мага кылып бербейт, эмне үчүн бул мага кылып бербейт деп андан кетип өзүм мындай чоң адамдай кадамдарды таштап, эч кимге таарынбай иштеп баштагам да. Бирок ошол абалга келиш үчүн менде да кризис болгон. Мен азыр түшүндүм, көп адамдар менен сүйлөшүп атканда, аң сезимимди өстүрсөң, адам аң сезимин өстүрүп, опыт адамдар менен сүйлөшкөндү, адамдар менен мамиле кылганды үйрөнгөн нерсе, бул абдан чоң нерсе экен да. Аял киши действительно билим алыш керек экен. Действительно билим алыш керек экен да, аң сезимин өстүрүп, тажрыйба ошо прям журулуш керек да адамдар мененчи ошол кандай гана көйгөй болбосун ошол чөйрөгө барып кошулуп журулганды үйрөнсөңөр, бул силерге ушунчалык тажрыйба берет да. Ушунчалык тажрыйба берет, билимдүү адам менен мындай, билбейм да, мээси иштеп, сүйлөшүп, тажрыйбасы өзүнүн мындай такшалган адам менен кандай гана кийим кийинбесин, аны менен сүйлөшүү ырахат. Аны менен сүйлөшүү ырахат. Аны менен өссөң болот. Аны менен сен диалог кура аласың. Аны менен диалог кура аласың. Бирлик Жалал-Абад дейт. Бул кайсыл айым экен? Запрос жөнөтүпсүз, мен сизди кошуп койдум. Фаберлик Жалал-Абад дейт. Суроолоруңуздар болсо берсеңиздер болот. Азыр менде эмне болуп атат? Азыр мен 13 поток насаатчылыгымды алып барып жатам. Ушул жума күнү, ушул пятница ким Бишкекте болсо келиңиздер. Мен өзүм алып баруучумун. Билесиздер, насаатчылыгыма келген кыздардын баардыгына ушундай чоң тренингтерди уюштурабыз. Бул ирет бир эмес 2 тренинг уюштурайын деп атам. Буюрса июлда дагы болот. Андан сырткары онлайн марафондор болот. Бирок ушул пятница тренингке келгендерге биз өзүбүздүн белектерибизди даярдап атабыз, катышкан айымдар менен. Андан сырткары эртең менде ошол насаатчылыкта VIP тарифте окуган айымдар менен жандуу жолугушуу болот. Жандуу жолугушууда эртең мен аларга өзүм дагы мынтип стратегия, разбор, отчет алам, эмне жумуш кылып атты. Андан сырткары дагы психолог айымым келет. Ал психолог айым дагы 50 жаштагы мен Назгүл эжекем. Назгүл эже менден 1 жыл мурун насаатчылыгымды окуп кеткен 9-потокто.
И бир жыл өтсө деле мен аны ай сайын чакырып ушинтип сүйлөшүп уланта берем да. Адам насаатчылыгым бүтүп эле өзү эле кетип калбаса сүйлөшпөйм депчи. Мен дайыма ачыкмын, себеби дегенде бул дагы чөйрө. Анан дагы мен насаатчылыгымды бүткөн бардык кыздарды мен 8-июнда тоодо бизде выезд болот. Тоого чакырам. Боз ийде тамак жеп, ошол жакта ойноп биргеликте ошол наставничествомду бүткөн айымдар, баардыгыңыздар, ким көрүп атса эфирди, ким биздин клуб деген телеграм каналыбызда, группабызда катталгандар болсо, сөзсүз түрдө 8-июнда биз тоого чыгабыз. Суббота, бул күндү пландабаңыздар. Урматтуу менин наставничествомду бүткөн айымдар. Андан сырткары, бул жакта азыр эмне болуп атат менде? Азыр бизде погружение в СММди окуп атышат айымдар, нолдон келген айымдар. Погружение в СММди 5000 сомго бир айга төлөп окушат. Ал жакта get курстарды, сабактарды көрөт, кайтарым байланыш куратор берип, кейси БЛдан текшерип, алар менен иштешет, баракчаларын упаковка кылат. Андан сырткары дагы ал жакта ошол Zoom болот мен менен. Психолог дагы келет. Психолог 2 ирет келет. Бул ирет трансформационный оюнду да белекке бердик. Трансформационная игра болду. Эмки айда дагы болот. Эмки айда 10-июнда ким катталса, бир айдын ичинде трансформационная игра Бишкекке болот. Психолог келип дагы разбор кылат. Мен өзүм дагы келем Zoom'дан башында, аягында да келем, жандуу жолугушуу дагы өткөрөмүн. Андан сырткары оратор дагы келет. Оратор бар, психолог бар, мен бар. Дагы да секретный да спикер болот и трансформациондук оюн дагы болот. Ушунун баардыгы плюс ичинде личный бренд жөнүндө сабак. Личный бренд баштаарын астында өзүңдүн инстаграмдан элементарный упаковка кылып, фотосессияларыңды туура кылып, рилстериңди туура сүйлөгөндү даярданып, монтаждап, сторис жасаганды үйрөнүп алыш керек да. Ким мен дальше хочу идти дегендергечи. Анан жок, мен болсо мен жүзүмдү көрсөтпөйм, мен командада иштейм, мен WhatsApp аркылуу эле иштейм дегендерге мен сунушум анда погружение СММде бир чети сатуу менеджери болуп иштегендер да СММди билип алса жакшы да, монтажды билет, такша алат, өзү бул нерсени көрүп алат өзү үчүн да. Жок, СММ кереги жок. Мисалы үчүн биздин СММ эмнеси менен айырмаланат? Ал ичинде монтаж, таргет, өзүң кетиргенди үйрөн, плюс еще психолог, оратор, мен менен жандуу жолугушуу аягында трансформационная игра, психолог менен трансформациондук оюн бар да. Бишкекте жолугушуу бесплатно, это все включено. Бөлүп төлөө системасы бар. Полный оплата кылгандарга 3 ай доступ кет курска. И психологиялык отдельно дагы сабак, кайтарым байланыш менен, ушул бонус спикерлер менен да. Поэтому нолдонмун, эмнеден баштайм же дисциплинага түшөм, кундузга планирую күзүндө насаатчылыкка десеңер, ушуну баштап хотя бы 5000ге ушуну баштагыла, потому что дисциплинага түшөсүңөр, и здесь уже энергия другая, да, на самом деле. Экөөнү бирге алгандарга биз 7000ге беребиз. Тоже рассрочка бар. Сатуу менеджер менен погружение СММди биргеликте окуп, сатуу менеджерлик онлайн 2 жума окутулат. Кайтарым байланыш менен, практика менен. Сатуу менеджер курсун мен өзүм жакшы көрөм. Себеби дегенде сатуу абдан керек силерге. Өзүңөрдүн товарыңарга байер болсоңор деле, билбейм, продюсер болсоңуз деле, сиз наставник болсоңуз деле, сатуу по-любому керек сизгечи. И 2 жума онлайн окуп, плюс 2 ай доступ алуу бул курска, бул аябай сонун чоң мүмкүнчүлүк. Жана мен менен таанышуу, жакындоо бизде выпускники деген да группага кошот бардыгын. То есть бунун бардыгы ушул продуктта 10-июнда болот. Эмки курс 15-июлда болот. Ошондуктан жаңы жылда баштайм дегендерге дагы бир ирет айткым келет. Сонунго сатуу менеджер СММ 7000 болобу. Сатуу менеджер менен СММ экөө бирге 7000, ооба 7000. Туура уктуңуз, 7000. Менин курстарым анча кымбат эмес. Баары ойлошот экен кымбат деп. Жок, андай эмес. Бардыгы ушул өзгөчө үйдө отурган, мен өзүм үйдө отурган айым катары баштагам да балдарым менен, Ошондуктан
наоборот үйдө отурган айымдар дагы жакшы мындай көбүрөөк жакшы иштеп беришет да, балдары менен үйдө отургандар. И азырда мисалы үчүн СММден Заткан эженин, башка бирөөлөрдүн, башка эксперттердин дагы стористерин алып барып СММ болуп иштеп аткан айымдар бул көбүнчө ошол онлайнда балдары менен башка өлкөдө иштеген айымдар жакшы, кандай десем, жакшы алып барышат. Ошол стористерди онлайн отуруп балдары менен стористерди жасашат. Воскресенье, допустим, выходной болсо калгандарын сторис жасап, обложкаларын жасап, ушинтип иштеген айымдар бар да. Ошондуктан адамдын каалоосу болсо, ниети болсо, ошол коронаны чечсе, мен ушундан баштайм, командага кошулам, ушул нерседен баштайм десе, анда мен СММ мурун окугам, ошон үчүн сатуу менеджер окуп, менеджер эле окугум келип жатат дейт. Ошондой көп айтасыңар да, СММди мен мурун окугам десиңер да, бирок силерге мисалы үчүн кандай десем, я рекомендую да, сатуу менеджерин окуңуз, мейли get курска кириңиз, бирок СММдин ичинде дагы ошол эмелер бар да, психолог, мен менен жолугушуу башында бир айдын ичинде, аягында жандуу жолугушуу Бишкекте, анын ичинде дагы трансформациондук оюн, ошол погружение СММдерге гана трансформациондук оюн Бишкекте жолугушуу менен инстаграмыңызды упаковка кылып, кээ бирөө айтат мен СММди окугам деп, анда баракчаңарды жөнөткүлө, разбор кылайын. Баракчаңыз эчтеке жаза албаган эмес болсо, эч нерсе кылбасаңыз, таргет кетире албасаңыз, то есть мен сертификат бербейм да, таргетти запись экрана менен кетиришиңер керек сертификат алыш үчүн. Өзүңөрдүн упаковка, инстаграмыңарды упаковка кылышыңар керек. Дисциплина, күнүгө стористер текшерилет, дисциплинага түшөм. Анын ичинде рилске прогревтер бар 30 күнгө. Рилске прогревтер бар. Ой, столько запросов, оказывается, у меня. Нифига, мен эми көрдүм го. Так. Нурланова Назира дейт. Азаматова дейт. Прикольно. Ооба, ошондой болот. Анан менде уже күзгө чейин азыр наставничество жок, наставчылык жок. Менде уже наборду уже кылдым. Мен менен продюсирование хочу, иштешем дегендер только наставничество. Наставничестводо экөөбүздүн мүнөзүбүздү алып келип, иштеше алабыз, экөөбүз кол кармашып, жетелешип, дальше кете алабыз десек, анда ошол жактан менин годовой сопровождениема, годовой наставничествома дагы калганга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Андан сырткары ошол жакта үйрөтөм, полный тажрыйбамдычы, бирок наставничество меники уже күздө болот, эмки насаатчылыгым. Азыр ким ошону пландап атса, ушул нерседен баштасаңар болот да. Күзүндө келем дегендерге, билесиздер, насаатчылык 100 миңден 150, 200 миңге чейин. Ошондуктан хотя бы вот СММ менен сатууну по-любому келгенде мен ошол менин подачамды, энергиямды ошол жактан көрүп билип, анан келсеңиздер туура болот деген ойдомун да. Потому что эч нерсе сторис тартпай, эч нерсе кылбай туруп эле сразу насаатчылыкка болуп кетем эмес. Азыртадан даярданып, күзгө чейин аудитория, рилстерди даярдап алып келсеңиздер, силерге дагы сонун мүмкүнчүлүк болот. Андан кийинкиси бул менеджерлер, сатуу менеджерлер канча акча табат, сатуу менеджерлер канча акча табат. Мисалы үчүн 5000 сомдук курс болсо, ичинен, допустим, 500 сом бонус алышы мүмкүн бир курстан. Онуну сатса 500 сомдон 5000. Жөн эле саткан үчүн куратор болбойт. Өзүнүн курсу эмес, башка бирөөнүн курсун сатса 500 сомдон 5-өөнө 2,5 миң. Онуну сатса 5 миң. 20 сатса 10 миң. Мисалы үчүн 10дон өйдө сатса 500 сом эмес, 700 сомдон уже бонус алышы мүмкүн да, мотивация. 700 сомдон 10 7 миң да. Окутпайт, курс жазбайт, жоопкерчилиги эч бир эме. Просто алып эле саткан үчүн, номер менен сүйлөшүп, клиенттер менен саткан үчүн ошондо бонус алат. Ар бир менеджер. Ар кандай 5000 сомдук курс болот, кээ бирөөнүкү 25 000 сомдук курс болот, кээ бирөөнүкү 15 000 сомдук курс болот. 15 000 сомдук курстан, мисалы үчүн,
бонус 500 сом эмес, уже больше, да, 10% болгондо уже 1,5 миң, же болбосо 1000, же болбосо 900 сом, 10-оно 20-ны сатса 1000 сомдон уже 20 миң саткан үчүн эле алышы мүмкүн бонус. Сатканына жараша да, бонус дагы, ал бонус уже өзү сүйлөшө, кандай эксперт айтат, мен ушунча бонус бергенге эме деп, мындай бонус болот, мындай дегенде анан ошол менеджер ошол менен иштешет. Эмне үчүн бир гана акча үчүн иштебейт менеджердин бардыгы. Эң биринчиси бул команда чөйрө. Себеби дегенде менеджер болуп, мисалы үчүн башкасын билбейм, менде болгон менеджерлерге мен курс подарок кылышым мүмкүн, доступ ачып беришим мүмкүн. Бир гана кандай десем, ошол айымдар менен иштешип, бул да психолог болуп калат да, ал менеджерлерчи үйдө эле жөн эле отуруп эле телевизор көрүп, же бирөөнүн стористерин, инстаграмга убактын жөн эле арнабастан уже WhatsApp'та телефонда отургандан дагы акча таап баштаганда өзүнө дагы сезилет. Алгачкы 5000 сомун тапканды үйрөнгөндө ага дагы мындай мотивация болот да, мотивация болот. Ошол курска короткон акчасын дагы кайра кайтарып иштеп алса дагы өзүнө дагы мотивация болот. Онлайндан киреше тапса болот турбайбы? 5000 тапкан айым 2-3 айдан кийин 15 миң, 25 миң таба алат. 25 миң тапкан айым уже 4-5 айдан кийин 50 миң таба алат. 7 айдан кийин уже 70 миң, 100 миңге чейин таба алат да. Конечно, шустрыйлар болот. Бул эми пример да. 5 миң сомду онлайндан тапканды үйрөнгөндө сен уже 10-20 миңге көтөрүлөсүң. 20 миң тапкан уже 50-70 миң. 50-70 миң тапкан уже 100-200 миңге көтөрүлөт. Эмне үчүн мен наставничествого уже 50 миңден үйдө акча тапкандарды алып атам онлайнга, потому что мне с ними легче работать. Их масштабировать тоже легче болот да. Ошондуктан сиз хотя бы онлайндан уже кагылып, согулуп дегенде мындай кандай десем, кагылып, согулуп, өзүңүздү мындай такшалтышыңыз керек да, мындайча айткандачы. Себеби дегенде бардыгы акырындык менен башталат да. Ошон үчүн ушул нерсе бул сиздерге керек. Дагы кандай суроолор бар мага? Кандай сурооңуздар бар? Мага вообще кандай суроолор бар? Азыр эмне беспокоит? Эмне силердин кандай көйгөй бар? Жолдошуңарга айтсаңар эмне деп атат? Мисалы үчүн мен жолдошума меники 5 миң сомдук эмес да, мен каалаган курстар уже 200 миңден өйдө. Мен бул курска баргым келип атат, каалоом бар десем, менин жолдошум даже мен тапкан акчадан айтат да, сен жиндисиңби, мээң барбы, андан көрө ошол акчага моң кылбайлыкпы, отопление коелук дейт да. Анан мен айтам, жүрөгүм калып атат, мен өзүм төлөймүн деп. Мен бул курсту окусам деп айтам, мисалы үчүн 200 миңге. Мунун аркасынан мен 2 миллион таба алам деп айтам да. 2 миллион таба алам деп айтам. 2 миллион таба алам деп айтам. Анан я все-таки поняла, что курстарды, мисалы үчүн сиздерге да менин чын жүрөгүмөн кеңешим 5 миңдик, 3 миңдик, 10 миңдик, вообще өмүр окубасаңар, хотя бы 1000 сомдук, 2 миң, 3 миң, 5 миң, 10 миңдик курстардан баштай бергиле. Өзүңөрдү аң сезимиңерди өстүргөн сайын, бирок жөн эле алып эле койбостон практика жүзүндө колдонуп, окуп, өзүңөр менен иштеп, убакыт бөлгүлө да. Себеби дегенде баары бир для галочки вузду окуган айым менен өзүн үйдө отурса дагы өнүктүрүп, адамдар менен сүйлөшүп, психологиялык жактан дагы, бул жактан дагы өнүктүрүп жүргөн айым асман менен жердей айырмаланат экен да. Ушунчалык ой жүгүртүүсү, баскан турганы, сүйлөгөнү, кээ бирде мага 10 жылдап үйдө отурган айымдар даже WhatsApp'тан жазганда, деп жазганынан эле билинет да, жертва экенин. Жертва позиция жүргөндөр акча табыш оор. Мага күйөөм акча бериш керек, мага баардыгы кылыш керек, мага баары жасаш керек деген нерсе. Я королева, вот баардыгыңар мага бергиле, мага жазагыла деген позиция бул наоборот, кандай десем, ылдый, да, сизди тартат. Андан көрө отдающий позиция болгула. Мен мондай кылам. Мен наоборот белек берем жолдошума, менден наоборот подарок берем, одеколон берем же сертификат берем, же болбосо балдарыма каалаган нерсени алып берем, депчи. Анан көп айымдар билем, мендей болгусу келгендер бар, мендей кирешелерге чыккысы келгендер бар. Анын сыры эмнеде? Биринчиден, жоопкерчилик өзүмө алам да, мен эч кимден күтпөйм. Эч кимден күтпөйм, потому что жолдошуңан, башкалардан күтө берсең, разочарование болосуң. Ожидание — это боль. Это больно.
И знания психологии мне так помогли, честно. Еще раз хочу сегодня выразить благодарность, потому что благодарность — это основа успеха. Ыраазычылык, айтканды оозунан оозунун желин аянбай, оозу менен жүрөгү менен ошол ыраазычылыкты жашоодо, если сен ыраазы болгон адам болсоң, все, считай, что ты хакнул эту жизнь. Все. Вот человек, который из души, вот из сердца благодарный, это прям успех, да? Поэтому человек, который стремится ошол, кандай десем, Бактыгүл Бадыевага, Бактыгүл эжеге ыраазычылык айткым келди. Себеби дегенде анын аркасынан Сүтсайга, психологияга келдим. Мен ошол 2 жыл мурун аябай масштабка чыгып, монтип чыгып келатканда, өзүмдү уже башкара албай, кандай десем, башкарыш оор болуп калган, уже жолдошум менен мамиле, ошол кезде аябай прям эгом дагы, напсим менен дагы, азыр ойлосом, напсим менен да иштеш оор болгон да. Көрсө ошол маалда мени ошол барып алып келип трансформация кылган. 6 күнгө 170 000 сом акча төлөп окуганмын. Сүтсайды көлгө барып. Бирок ушунчалык жашоом, жан дүйнөм жанчылып, тоңкорулуп деп коебу, кандай коет, мондай прям трансформация болгон. Андан кийин дагы өзүм добровольно барып 2 уровенин дагы окудум, и плюс коучингди окудум. И ушунчалык мен эмнени түшүндүм? Сатуу менеджерин окуйсуңарбы, СММ? Что случилось? Что он сказал? Что он сказал? Не иди к маме. Не иди к маме, сказал? Ладно, ничего страшного. Давай вместе эфир проведем. Мама хорошая? Мама ругает? Мама много работает? Мама много работает, да. Действительно, мама много работает, потому что алма быш, озма кыш деген нерсе иштеген иштейт. Иштесең, Инстаграм, онлайнда иштесең. Нет, это последнее. Кушать хочешь? Вот это, да, на, забирай. Вот. Катсызбы, мен да эч билимден аябайм, акча бирок эч эле чыга албай жатам онлайнга дейт. Кыймыл аракет кылышыңыз керек, жан дүйнөңүзгө тоңкоруш жасаптырсыз да дейт. Ооба, орус мектепти бүткөм. Орус мектепти бүткөм, бирок полный кыргызча сүйлөйм, себеби дегенде үйдө да кыргызча сүйлөшөбүз, себеби дегенде мекенимдин, тилимдин баркын билем. 4 жыл Италияда жашагам, бул жөнүндө да мен вообще жылс айтпайт экенм, ошону жазып коеюнчу. Италияда 4 жыл иштегем, няня болуп иштегем, домоработница болуп иштегем, бабушка карап иштегем, сиделка деп коебу, Дордойдо иштегем, реализатор болуп, сатуу менеджер дебем, сатуучу болуп, сатуу менеджер да мындайча айтканда. Так, балыкчыда уйдун башын сатып, өрүк сатып, негизи жайы бою көлдө өрүк сатып чоңойгом. Ящикке өрүк терип, алма сатып, кара жолго чыгып, чоң жибек жолу болот го. Ошол жолдо өрүк сатчыбыз. Так, эмне саттык дагы? Распродажа, токмокто распродажа сатчыбыз. Штакеттерге кийим саткан учурлар болгон. Сатуу мен үчүн уят эмес. Адал эмгек, любой труд, он ценен. Үйдө курсак байлап, диванда жаткандан көрөк, любой жумушту аткарып жазаш керек деп ойлойм да. Азыр заманга жараша онлайнда бул любой жумуш, ассистент, менеджер, сторис мейкер. Ишенесиңер, даже дирекке 5 000 сом айына төлөп алган кыздар болот бизде. Потому что дирекке жетишпей калган учурлар дагы болот. Мисалы үчүн менин экспертим, психологума аябай реклама учурунда таргет кетирген учурда ушунчалык күнүнө 100 200 кат келет. Анын бардыгына жетишпейт ал эксперт. Ошондуктан аякты кырыш жетип, жооп берген дагы 5 000 сом, 10 000 сом алган дагы кыздар бар. Сторис жазагандарга, сторис эле жазаган үчүн 5 000, 8 000, 10 000 төлөп беришет. Блог алып баргандар, мисалы үчүн онлайн, офлайн, айфон менен жакшы иштегендер 10, 15 000, 20 000ге чейин акча табышат.
Так, мен катып калган жокмун, угулуп атам, Мхм. Саламатсызбы? Мен дагы эч билимден аянбайм, акча бирок эч эле чыга албай жатам онлайнга дейт. Наставник, өзүңүзгө көңүлүңүзгө жаккан бир жакшы наставник алыңыз, өзүңүзгө ал сиз каалаган результатты жасаган. Мисалы үчүн мен дагы көп курстарда окуп атам, бирок мен кыймыл аракет буга чейин ресниц, ламинирование, макияж, прическа мен окудум, 12 жолу наставничество окудум, продюсерликти окудум, акыркысы жана Настя Пикси 350, личный бренд 150 миңдик, психологияга 500 миңдей. Дальше эмнелерди окудум, сатуу боюнча курстарды окудум. Мунун баардыгы жашоомо колдонгон үчүн мен айтпайм да мындай, мен толтура курс окудум дебейм. Өсүш үчүн өзүмө вложение керек. Азыр дагы мисалы үчүн пландаштырып атам бир окууну, бул психологиялык жактан окуу. Себеби дегенде сен мээңе инструменттерди тыга бергенде бир убакта уже мындай сосуд полный болуп калат да, ужечи. Сосуд мындай полный болуп калганда инструменттер гана эмес, өзүң менен иштешиң керек, ой жүгүртүң мышлениең мененчи. Масштабка чыгыш үчүн бул мышление керек да. Бак канчалык мөмөлүү болгон сайын ошончолук ийилип туруш керек деген сөз бар кыргыздарда. Бул миллиондоп запуск жасап, миллиондорду тапкан сайын ошончолук элге служенияга келем мен. Эмне үчүн эртең бүрсүгүнү деле разбор кылам? Мен азыр насаатчылыкка набор кылбай элемин. Разборлорду мен служение катары дагы, мисалы үчүн мага суроосун бере албай жүргөн. Мына мен силерди азыр уга албай жатам. Эртең зумдан мага сөз сүйүлөп, мага суроо берсеңер болот. Ошон үчүн жабык зум кылып атам. Менин телеграм каналыма катталыңыздар, ошол жака ссылка келет. Ошол телеграм каналымда толтура акысыз сабактар да бар. Ютубта менин көп акысыз сабактарым бар. Себеби дегенде дагы бир нерсе айтып коеюн. Кеч келе алгысы келе берген адам бул энергиясы жок. Бул жакта кеч келе алам, блоктон кеч келе алам, мага баардыгы сатып алыш керек, мага баардыгы акча бериш керек эмес. Элге дагы бергенди дагы үйрөнүш керек да. Закон баланса деп коет. Алыш үчүн бергенди бил. Ошончо билимдерди алып атасыз. Эмне үчүн бөлүшпөй жатасыз? Мисалы үчүн, тахмин айым. Возьмите 5-ні 10 айымды алып алып ошолорду ийгиликке жеткириңиз. Пускай это будет небольшая цена, но не бесплатно, да? Если это наставничество. Түз эфирлерден, стористерден, рилстерден адамга польза берсеңиз болот. Польза бериш керек. Полезный контент болуш керек. Но полезный менен, бесплатный менен платныйдын экөөнүн айырмасы болот. Жана көп полезность дагы бере берсең адамдар дагы баалашпайт. Бесплатныйды адам дагы баалабайт, бекер нерсени аткарбайт. Мисалы үчүн мен азыр элементарный пример, менин экспертим психолог, айымдын курстары мага бүт доступта. Бирок мен окубайм, баалабайм, потому что анын баары менде доступта, бекер. Эгерде мен бир психологко барып 15 000 сом төлөсөм, жан талашып окумакмын конспект кылып. Бул адам өзү, к сожалению, ушундай туулуптур. Биз бир нерсе эметкенден кийин ошол нерсени жан талашып аткарат экенбиз да. Ошон үчүн дедлайн, ошон үчүн бардыгы бар. Бесплатный сабактар менде ютубта бар. Уйдун башын саткам да. Уйдун башын саткам. Еще ал кезде орусча билчү эмесмин. Мени отургузуп мынча сом десе, унутуп калып, орустар ары бери өтүп, сколько стоит десе, үйгө чуркап келип, орусча канча эле дешим. Анан мага айтып мынча деп чуркап барып ордума отургуча алар кетип калышчу да. Анан уйдун башын, чакалап алма, өрүк терип, өрүк саткан учурлар болгон. Ящик терип, ящиктерди менен өрүктөрдү өткөрүп сатчубуз. Жок, мен уялбайм. Бул менин жашоом, бул менин жолум дегендей. Наоборот, менин каталарым, мен иштеген жумуштар, Дордойдо иштедим. Кандай жумушта гана иштеген жокмун. Бул деген тажрыйба. Азыркы ундуз болгонумдун дагы эң башкы сапаты башымдан өткөн нерсе. Италияда 4 жыл иштедимби, жалгыз. Ата-энеме үй алып бердим, ошол жакта 4 жыл иштеп, 20 жашыма, 24 жашыма чейин. Үй, машина алдым өзүмө ошол кезде. И алгачкы машинамды кантип алдым дагы жазышым керек экен пост. У меня муж не миллионер, у меня родители не миллионеры, у меня родители врачи. Мен ошол жөнүндө көп айтпайт экенмин, мен Италияда жашаганым эч ким билишпейт экен.
Мне надо найти фотку, где я такая, как кинолорда бар жана домоработницалар форма кийип иштешет го. Вот эту фотку найду, вытащу. Нет, мне не стыдно об этом говорить. Мне об этом вообще не стыдно говорить. Стыдно было бы сказать, что я сижу на шее у мужа, я сижу на шее у родителей. Ата энемен акча сурайм деген, это вот стыдно. Я всегда хотела ата энеме жардам бергим келип поэтому ошол эмне үчүн жардам бергим келчү? Бүгүн жазбадымбы? Мен үйүмө батырган тайжеме рахмат, ыраазымын деген. Токмокто жашачубыз, и мен финтех АУПКРге тапшырдым да. Студент кезимде ак босого кирпичныйдагы жеңем үйүнө жашап калдым 2 ай. 2 айдын ичинде ар кандай нерселерди көрдүк. Эшик ачпай койгон учурлар болчу. Үйүнө бата албай калдым. Анан үйдүн баркын ошондо билдим. Көрсө Бишкектен 2 комната времянка болсо дагы үй керек турбайбы дедим да. Ошондо менин максатым пайда болду. Үй алам деген. Ата энеме үй алып берем деген. Силерге бир нерсе айткым келип атат. Эгерде мен ошондо психологиялык курстарды окуп, өзүмө өнүктүргөн айым болсом, жашоом такыр башкача болмок. Башкача турмушка чыкмакмын, башкача жашамакмын деген ойдомун да. Жаль, ошондо Инстаграм жок болгон. Жаль, ошондо мен 20 жашымдагы кезде курстар жок болгон, өзүмдү өнүктүрүп, өзүм менен иштеген курстар жок болгон да. Себеби ошондой болсо, мен такыр башкача жашоону жашамакмын да. Ошол кезде ата энеме үй алып берем деп Италияга кеттим. Акча салып, акча топтоп, өзүмө бир носки албай. Атам машинасын сатты, Бишкектен үй алдык. Ошондо ушундай сүйүнгөм, себеби дегенде өзүң үйүңдө жатыш, иштеш сонун. Ошол 2 айдан кийин студент катары ошо Назира эжем үйүндө жашадым, Назира Кадыева тайжем үйүндө. Ошол үйүнө батырып, балдарын каралашып, үйүн жыйнап, студент болуп иштеп, окуп, дордойдон бизнес ачкан, ошондо барып эле бизнес ачам деп. Ошондо соодасын сатышып, реализатор болуп, жакшы кирешелерге аны дагы өзүмдү да чыгарып жүргөн. Ошондо эле мен сатуучу экенин билдим да, ошондо эле. Себеби дегенде казактар аябай оптом алып кетишчи. Жакшы, ошон үчүн мен Заткан эжеден Назира эжеме аябай ыраазымын. Студент кезимде үйүнө батырып, тамагын бөлүшүп, жакшы мамиле кылып, мени үйүнө батырган, баккан тайжем. Ошон үчүн мен ага аябай ыраазымын. Өзүм насаатчылыгымда кыздарды дайыма жөнөтүп турам, продюсер керек дегенде. Жана колдойм. Бүгүн туулган күнү чын жүрөгүмөн куттуктаймын. Жана бүгүн дагы туулган күн, Бактыгүл эженин туулган күнү. Ал да менин жашоомо көп салым кошкон. Мени поддержка кылып, офлайн офис ач, академия ач деп колдоп, өзүнүн ошол офисин дагы мага берген, бүт мебели менен кошо берген айымдардын бири. Ошондуктан мен ага аябай ыраазымын. Жана психологияга бас деп өзүнүн машинасына салып алып, жолдошу менен кошуп, көлүккө алып барып, эң жакшы номерге киргизип, окутуп, мындай, кандай десем, мындай, оку деп мага бир окуп алгын, окушуң керек деген айым болчу да. Ал кезде мага 6 күнгө 170 000, 100 000 короткондорго 1 жыл мурун каткырып күлгөм, жиндилер 6 күнгө 100 000 коротот деп. Өзүм 1 жылдан кийин ровно ошондой 170-180 000 коротуп, барып окуп келип, еще ыраазы болгом да, ушунчалыкчы. Бул нерсени албетте жолдошум, бир туугандарым айткан эмесмин, себеби дегенде булар түшүнбөйт болчу, бирок жүрөгүм каалаган ошол нерсени. И жашоом аябай өзгөрүлдү. Бирок ошол нерсеге жетиш үчүн адам дагы хотя бы 1000 сомдук, 5000 сомдук курстардан өтүш керек да. Себеби адам өзү ошол нерсеге даяр болуш керек. Сонун болуп жатат дейт. Классно. Так, у нас Инстаграм 1 сааттыкпы же 1 сааттан аша береби? Мы с вами уже час сидим. Так, никто ко мне запрос не отправил, да? Никто ко мне запрос сонун эле го дейт. Үйүндү жасаса болот экен да, дейт. Не поняла. 2 күн чыгып кетип жатат дейт. Угулбай жатабыз силерге. Давайте, задавайте вопросы, отправляйте мне запрос. Я прям в ударе, по-моему, 1 айдан бери эфирге чыга элекмин. Запрос жөнөтсөңөр болот. Мага сурооңуздар бар болсо, мен сурооңуздарга жооп беремин. Кандай суроо бар сиздерге? Психологиялык жааттан, личный вопрос барбы? Жашоом тууралуу суроо барбы?
курстарым тууралуу суроо барбы, насаачылык тууралуу, алгоритм запусков, насаачылыкка капчыгыма дал келбейт дегендерге бизге алгоритм запусков 2 айлык продюсер болом, курс ачам дегендерге, же болбосо продюсери жок, өзүмө курс ачам дегендерге 25 сом, 25 миң сомдук курс бар, 2 айлык, 1 ай бөлүп төлөсөңөр болот, алгоритм запусков. Сонун болуп жатат дейт. Классно. Наставничествода мен продюсерлерди чыгарам. Продюсери жок иштейм деген психологторду чыгарам. Мен менен иштейм дегендерди только насаачылыкка алам. Продюсерликке мен азыр эч кимди албай элемин. Очередь көп, бирок мен Ызаткан Жусупова деген бир психолог айым менен иштешем. Курс ачам дейт. Курс ачкыңыз келсе, дирекке жазыңыз, же азыр номер калтырсаңыз болот. Алгоритм запусковда курсту кантип ачыш керек, кантип продюсер болуш керек. 2 айлык курс, по-моему, 3 ай же 6 айлык достук менен да, кайтарым байланыш менен кураторлордон. Ал жакка да психолог жана спикерлерди кошобуз сөзсүз түрдө. Жеке мен менен иштешүү насаатчылык, ооба 25 миң сомдук бар, 2 ай 25 миң. Курс ачам, продюсер болом деген бул кет курстан. Ошол сабактардын баарын көрөсүздөр да, атайын сиздердин капчыгыңыздарга жараша. Азыр ал жакта 10 айым окуп атат, кошулуңуздар, кайтарым байланыш. Менин насаачылыгымды бүткөн мыкты наставник айым менен. Мен насаачылыгымды бүтүп, продюсерде болуп, прогревтерде жазып, запусктарга журулушуп аралашкан айым сиздерге кайтарым байланыш болот. Эмне жаатында курс ачуу дейт. Мен кайдан билем, сиз өзүңүз ачасыз да. Курс ачкыңыз келбесе, анда продюсер кесибин үйрөнсөңүз болот. Кээ бирөө СММ курс ачам дейт. Кээ бирөө мисалы үчүн билбейм, өзүнүн нишасына жараша. Кээ бирөө мисалы үчүн врач болсо, там, я не знаю, курс ачышы мүмкүн, же консультация ачышы мүмкүн, же болбосо продюсер жок иштегиси келет. Кээ бирөө мисалы үчүн психология жаатынан курс ачкысы келет. Кээ бирөө мобилография жактан, кээ бирөө продюсер кесибине ээ болгусу келет. 25 миң полный төлөгөндөргө СММди подарок кылабыз, бирок 25 миңди бөлүп төлөсөңүз да болот 1 ай. Эмне жөнүндө дейт. Ооба, сонун курс ачам дейт. Саламатсызбы, мен ону зелмелерим. Все классно, консультация болуп жатат. Ширин айым, саламатсызбы? Классно, я за вас рада. Есть курс только парилсам дейт. Нет, только парилсам нету. У меня в погружении в СММ, погружение в Инстаграм, там есть все парилсам. Кстати, я вам сейчас покажу. Вот это. Я только распечатала вот это все завтра для наставляемых. Кстати, вот билеты на пятницу. Кстати, приходите в пятницу все на бесплатный тренинг для мои наставляемые, 10 человек. Я сама ведущая. Мои наставляемые там психолог болот, квантовый психолог, социальный психолог, трансформационный оюн. Ошака келгендерге трансформационный оюнга катышуу белек, психологторго консультация, разборлорго, жандуу жолугушууга, ошол жактан продюсер, наставниктери дагы тапсаңыздар болот. Менин мыкты наставничествомдун бүтүргөн айымдары. Погружение в Инстаграмда, в СММде ушундай 1 айлык рилске прогрев берем. Рилске мындай прогрев темаларды кантип 1 айга рилс прогрев чыгарыш керек. Ичинде монтаж, видео монтаж, ошол жөнүндө сабактар дагы бар. И ушул рилс прогревтерди коштум. Неге? Потому что чынын айтканда мен погружение в СММ Инстаграмды көбүнчө личный бренд хочу дегендер. Насаачылыкка хочу, но мен нольмун. Инстаграм карасаң вообще эчтеке жок да. Кантип мен Инстаграмда эч нерсе сүрөт жок, же болбосо күйөөсү менен кучакташкан, тойдон, апам, баламдын буту, баламдын көтөнү, баламдын чачы деп тойский эле сүрөттөрдү коюп койсо, мен андан эмне сатып алам? Эмне кызмат сатып алсам болот? Перед тем, как начать зарабатывать, кичине хотя бы, силер даже ютубтан деле көрө берсеңер болот. Бирок кайтарым байланыш жок, энергия жок. Вот. СММ 5 миң сом турат 1 айга. Погружение в Инстаграм. Ичинде личный бренд, мындай, кандай десем, основа личного бренда это же упаковка себя, идентика, элементарно сторис алып барганды, бир колхозный эмес, бир нормальный шрифтти алып барганды, мындай кичине прогревти да коштум да, потому что көбүнчө мага аяка СММ болом эмес, Инстаграмды өнүктүрөм, өзүм баштайм блог алып барганды, жана менске насаачылыкка хочу дегендер келет да. Ошону бүтүп, андан кийин алгоритм запусков окугандар бар. Мисалы үчүн, алгоритм запусковду полный оплата кылгандарга СММди белекке берип, ошол жактан окутуп атабыз. Алгоритм запусковда кайтарым байланышта ошол менин насаачылыгымды бүткөн айым, менин командамда жүргөн айым наставник берет кайтарым байланышты. Өзү дагы мыкты командада иштеп, менин продюсерлик командамда да иш алып барат.
Менин насаатчылыгымда дагы иш алып барат. Демек бул уже жуурулушкан айым. Жөн эле эмес. Сыман белекеби сонго кызып ойлонуп калдым. Ооба, Сыман белеке бересиз. Я уже не хочу личный бренд сүрөттөрдү өчүрүп салдым дейт. Менеджер болуп иштесемби деп ойлонуп жатам. Да, начните тогда сатуу менеджерликтен, потому что когда вы зайдете в мою онлайн академию, get курста сабактарымды көргөндө сизге уже түшүнүп келет. Вам нужно 4200 сатуу менеджер курсу. Сиз 10-июнга чейин бөлүп төлөсөңүз болот. Вы можете 1000 сом забронировать, 2000 сом, и 10 июнь. Вот сегодня 29, у вас еще 11-12 дней, 12 күн бар. Бөлүп төлөсөңүздөр болот. Если полная оплата кылсаңыздар, психология курсу белекке берилет ал жакта. 10 июнда башталат. Ичинде психолог менен жолугушуу болот, практикалар болот ооба. Мен менен зум болот ооба. Аягында сертификат берем. Тапшырмаларды аткарсаңар жандуу жолугушуп. Кстати, ушул потокто окуп аткандарды дагы да, можем выдать им сертификаты, кто делал все задачи. Вот, кандай суроолор бар? Да, окей. Ого, классно. Я уже не хочу личный бренд, сүрөттөрүмө өчүрүп салдым дейт. Жаль. Почему? Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшы, рахмат. Саламатсызбы? Мунарайым, кандайсыз? Мунарайым, канча Саламатсыздарбы баарыңыздарга? жаштасыз? Канча жаштасыз? Мен Качан жана 26 жаштамын. эмне болуп келип калдыңыз менин курсума, сатуу менеджер курсума? Сатуу менеджер курсуңузга мен дайыма сизди көрүп жүрчүмүн. Сатуу менеджер жакында эле чыкты, сиздин курсуңуз. Абдан кубангам. Хотя бы онлайн болсо дагы иштеп, онлайн доходко чыкканды каалагам. Сперва мен сиздин СМңизди окуганмын. Адан кийин кичине жүргөм, хотела онлайн доходко чыккым келген. Сатуу менеджер чыкканда я сразу офлайнга жазылгам. Там сиз менен көрүшүп уже иштеп кандай эмне экенин билип туруп анан сразу калгам. Командага алып калышкан кураторлор. Кандай экен? Мени сатуу менеджер болуп иштеген сизге кандай экен? Инстаграм такыр алып барбайсызбы? Жок, Инстаграм алып барбайм. Только по WhatsApp лидтер менен сүйлөшөбүз. Лид деген ким? Ар кандай лид. Кардарлар. Кардарлар менен сүйлөшөбүз. WhatsApp менен эле чалып, информация берип курс боюнча. Айымдар үчүн өтө эле оңой го дейм, үйдө отуруп, өзүнүн жүзүн көрсөтпөй эле үйдө отуруп, ошо балдар менен эле иштесе, хотя бы по ступенькам баштаса деген жакшы ниеттер болсо, сразу жазылса жакшы болмок. Убакыт өткөрбөстөн азыртадан башташ керек го дейм. Азыр онлайн жумушу өтө өнүккөн адистердин бири атат. Я сейчас тоже бул жакта балдар менен отурам и сразу байланышып жатам. Кардарлар менен консультация берип. Жашайсың, кайын журт менен? Нет, азыр кайын журт менен жашабайм, азыр только өзүбүз. Класс. Үй бүлөбүз отдельно. Классно. Ооба, мына мисалы үчүн Мунаранын аккаунтун карасаңар дагы пустойдо эч нерсе алып барбайт, WhatsApp аркылуу иштейт. Өзүнүн иштегенине жараша. Балдар менен оңой да, мисалы үчүн балдар менен отуруп үйдөн кандай десем, гос жумушка барып, средний зарплата 20 000, 30 000 бизде Кыргызстанда. Анан тамак ашың, барып келгениң, мунун баардыгы дагы убакыт, время, анан Мунарайым мисалы үчүн өзү жолукчан дагы, анан бул жумуш үйдө комфортно, үйдө отуруп алып, балдарыңды да карап, өстүрүп, өзүң да өнүктүрүп, чөйрөгө кошулуп, мээнет кылганың бул колумдун учу менен анан мээңди, башыңды иштетип кичине мээнет кылган. Мейли айына 5 000, мейли айына 10 000, мейли айына 15 000 болсо дагы өзүң зарплата алган жакшы деп ойлойм. Туурабы? Да. Не сидеть, можешь, сиз айткандай, лучше сама зарабатывать как-то. Да. Чөйрө менен дагы аралашып. Да. Кстати, напишите, Мунара, ты в эфире или нет? Минура. Если Минура, ты в эфире, ты мне отчет когда дашь?
по девочкам. Когда ты мне дашь отчет? Я им зарплату должна выдать. Силер зарплатаңар отчет беришиң керек мынара. Отчет Мен жибергенбиз. Бардыгын жиберели. тактап жибергенбиз баары. Минора А, жиберип коет анда бизге. Биз жибергенбиз. все, тогда она мне не отправила тогда еще. Гульжанды жду dedi, по-моему. Все. Бердим дейт. Бердиң белен качан бердиң? Еще раз дагы напомни мне, пожалуйста. Мен убагында бара албай калат экенмин. Сертификатты кечигип бере аласызбы? Азыр Англиядамын, барганда жолуксак болобу? Келиңиз. Ооба, сертификатты сизге онлайн деле почтаңызга жөнөтөбүз. Сиз өзүңүз распечатка кылып аласыз. Эч бир проблема жок. Если ошол өзүңүз распечатка кылып же биз деле распечатка кылып, бизде ай сайын 2 айда бир рахмат. Мынара рахмат чыгып Рахмат. болот. Рахмат. Мисалы үчүн 2 айда бир, 3 айда бир же болбосо ай сайын дагы ушундай тренинг жандуу жолугушуулар болот. Ошол жака келсеңиз деле сизге кайра вручать этип, жаныңызга түшүп сүрөт деле түшүп берем. Негизи июлдун 28-inde менин туулган күнүм. Ошого жакын балким мен ушундай тренинг өткөрөм. Может быть, күзүндө сөзсүз түрдө аман болсок, буюрса Кыргызстанда тынчтык болсо, асманыбыз ачык болсо, ден соолук болсо, тынчтык болсо, жакшылык эле болуп турса, албетте күзүндө дагы тренингтерди уюштурамын. Эң негизгиси бөөдө кырсыктан тышкары кылса, жаратканым сөзсүз көрүшөбүз. Эмнеге көрүшпөйбүз? Мен дайыма ай сайын почти тренинг кылам, мастер-класс кылам, жандуу жолугушууларды кылам. Эч бир эме жок. Ал онлайн сертификатыңызды почтаңызга, личкаңызга, телеграмдан деле жөнөтөбүз. Но аны распечатка деле кылып алсаңыз болот. Эгерде менин колуман алам десеңиз, өзүңүз Англиядан келгенде распечатка кылып алып деле келиңиз менин мастер-класстарыма, жолугушууларыма. Мен ар бирөөңөрдү лично жолугуп чакыра албасам дагы стористен, рилстен, посттон көрсөңүз келе бериңиз. Мен окугам, сүрөткө түшөлү, мага вручение кылып кой десеңиз, сөзсүз түрдө кылып коем. Анын эч бир эмеси жок. Наоборот, мага это приятно, наоборот, мне это классно. Консультация алуучу номер калтырыңыздар дейт. Сонун рахмат дейт. Ой, неужели эта красотка мне отправила запрос? Минурайым, саламатсызбы? Эмнесилер баарыңар? Саламатсыздарбы? Эми мен жумуштан балдарыңардан келип качып болчумун. чыктыңарбы? Балдарымдан качып сыртка чыккан болчумун. Өзү баягы кечке жумушта жүргөн үчүн кеч келгенде мынтип жабыша беришет да, анан ошо жабышпасын деп сыртка чыккан болчумун азыр. Мына көрдүңөрбү кандай баардыгы бала чакасы менен. Бир чети бала чакалуу айымдар менен иштешкен жакшы. Менде командамда бүт эле 2, 3, 4, 5 балалуулар. Себеби дегенде ал балалуу айымдар үйдө отуруп жакшы иштеп беришет. Чынын айтканда, Минора мына гос жумушта да иштейт, банкта иштейт, элестеткиле. Банкта иштеп, сатуу менеджери болуп иштейт. Буга чейин Минора мен насаатчылыгымды бүткөн, насаатчылыгымды да бүтүп, башка командаларда да иштеп, азыр мен продюсерлик командамда дагы сатуу менеджерлеринин үстүнөн дагы башкарып иштейт. Андан сырткары дагы именно мына сатуу менеджерде куратор, алгоритм запусков, именно продюсирование, наставничество боюнча дагы аябай мыкты продюсерлеп жүргөн дагы айым, өзү продюсер менен иштешкен дагы айым. Бул продюсер да болуп көргөн, продюсер менен да иштешип көргөн, мен насаатчылыгымды да бүткөн. Мыкты командаларда да иштеп көргөн, прогрев жазып да иштеп көргөн, SMM IDC да болуп көргөн, сатуу менеджер да болуп көргөн, куратор да болуп көргөн. Анан еще банкта иштейт, элестеткиле. Банкта кассада отуруп да иштечи, азыр еще бухгалтерияга которулуптур. Мен айтат элем да, эгерде сиз гос жумушта иштесеңиз, башка бир момундай жумушта иштесеңиз, аны таштап салып эмес, параллельно окуп, акырындап окуп, конспекттеп, практика кылып, мейли параллельно 5000 доходко чык, мейли 2000ге чык, 3000ге, 5000, 10.000ге, 20.000ге чыксаң дагы, бул основной жумушуңду таштап салбай акырындык менен онлайнга уже кире берсеңиздер болот. Айта кетсең, Минура, сага оор эмеспи? Жок, наоборот, мага аябай ыңгайлуу. Себеби мен гос жумушта иштейм да. Банкта иштейт, анан банкта иштесе элдер ойлойт экен, аябай көп айлык алат депчи.
Чынында Мен банкта иштегендер банкта банкта иштедим зарплатам деп түшүнөт да. 23.000 болчу. 23.000де налог төлөп атып, ичинен бир колума 12.000, 10.000 чистый алчумун. Вот ошондой эле айлык алабыз да анан кийин мен кошумча жумуш издеп калдым, анткени азыр балдарды багыш керек дегендей, окутуш керек дегендей баары бир кошумча акча таппасаң, мындай киреше таппасаң кыйналып калат экенсиң, тем более шаарда. Мен мурун айылда жашачу, шаарга келип аябай түшүндүм бул нерсени. Анан ошол издеп жүрүп, анан сизге келип окудум. Кудайга шүгүр. Продюсер катары иштедим. Тоже сиздин артыңыздан кирешелерге чыктым, наставник курс ачтым. Бирок бул нерсе меники эмес экен. СММ болуп иштедим, тоже меники эмес экен. Анан эмнегедир ошол сатуу менеджери мага кызык болду. Анан ошол сизге келип калдым. Рахмат айтам. Мени просто так эле бесплатно окутуп командаңызга алганыңызга. Аябай поддержканы бергениңизге. Анан кыйын эмес. Ошол банкта жумушум кылып отуруп эле бул жактан куратор катары дагы жумуш кылам. Кыздар жазып калат, аларга деле жооп бере берем. Чалып калышат, отуруп алып аларга деле консультация өтө берем. Наушникпен Наоборот, отуруп жакшы. эле темтеп эле тиги компьютерди мынтип басып алып, наушниктер кирип алып эле өлө иштей берет болуш керек. Бияктан да, жактан да. Ошентип иштей берем. Башында жумуштагылар таң калып жүрүштү, азыр уже көнүп калышты. Алар деле наоборот кызыгышып, эмне жумуш кылат, биз деле кылсак болобу дешип. Анан макул келиңиздер дегем, буйруса эфирге келебиз деп отурушат. Эртең 31-30 жанда зумга келебиз деп ниеттери бар алардын дагы. Наоборот, ошол гос жумушта иштегендер, кошумча жумуш каалагандар, үйдө отургандарга бул эң сонун жумуш сатуу менеджерлик. Бул жерде коммуникация деген ошол касиет аябай керек. Анан адамдар менен сүйлөшүү жолун билсе болду да. Үйрөнсө деле болот. Адамдар менен сүйлөшүп отуруп үйрөнөт, адам менен сүйлөшкөн сайын өсөт адам. Түнт мүнөз отура бербей сүйлөшүп, ар кандай адамдар келет онлайндачы, ошолор менен сүйлөшүп, тил табышкан сайын психолог болуп чыгасың да. Именно ошол чөйрө үчүн келгем да мен сизгечи. Анан көпчүлүк айтып калат, Кындызчанын акчасы көп да, ошон үчүн бардым да деп. Чынында ошондой сөзсүз деле уктум. Бетиме эле айтышты, Кындызчанын акчасы көп да, сен ошон үчүн ошол жака кеттиң да депчи. Чынында мен сиздин жаныңызга чөйрө үчүн келгенмин. Аябай ыраазымын сизге. Мени до и после деп салыштырсак аябай чоң айырмачылык бар да азыр. Аябай ыраазымын ошо. Да, уверенность. Я помню, как ты ко мне заходила. Уверенность. Азыр меле тыкылдатып менен шуулатасың го. Я очень рада, потому что канчалык сен өскөн сайын, сен жүрөгүң менен ыраазы болгон сайын ошончолук жараткан мага да берет экен. Ошончолук мен да сага ыраазымын. Ушундай жакшы иштеп берип, дайыма жакшы иштеп берип, жанымда жүргөнүң үчүн, туруктуулугуңа. Ошол мисалы үчүн наставничествону бүттүм эле, мен ушундай коронамды кийип алып, мен насаатчымын, мен продюсермин деп сатуу менеджерликке түшпөстөн кураторлук жумушту да аткарып, сатууда менеджер болуп, надо будет там, где нужно, мобилографта болуп, жата калып, тура калып, ушундай бир эгоңду сындырып эле, башыңан чечип эле, коронаңды жок эле жашоодо ушинтип иштеп атканың үчүн мен да сага ыраазымын. Мен чын жүрөгүмөн ыраазымын, ыраазычылык билдирем. Жана бул эми психологиялык жактан дагы мен сени разбор кылып эле сен мага кереккесиң деген билем. Себеби дегенде Минура 5-5 бул масштабка чыгарып сатуучу болгон айым. Ошондуктан коммуникациясы күчтүү айым. Бирок бул кыз канча киреше табат Минура дейт. Канча киреше табасың Минура? Айтпай эле коеюн, бирок эң алгачкы тапкан акчам, бул жерде айтпадымбы, сатуу менеджерликте шустрый болуш керек. Алда тапкан акчам меники 13.500 болгон. Азыр кирип курс учурунда эле сразу 13.500 акча тапкам. Азыр андан жок. 13.500 сом бул курс учурунда тапкан акчасы. Да. Азыр Минура мындан сатуу менеджер да болуп иштейт, куратор да менде. Себеби мага кандай десем ишеним көрсөтө алды. Кандай эми мындай мен ишенген адамдарданмын да, эмне гана айтпайын, баарын так, туура, сонун кылып аткарып жасаган айымдардан.
30 миңге Да, жакын акча алам мен. Анда ачык эле айтып коеюн. 30 миңге жакын, плюс минус 30 миңге жакын 30 акча алат экен. Да, 30 миңге жакын акча алат экен. Эң алгач мисалы үчүн курс 4200 болсо, как минимум 4200 5000 сом тапканды үйрөнсөңүз, анан дальше уже такшалып үйрөнүп кете бересиз. Кошумча киреше, үйдө отуруп балдар менен жөн отургуча сатып. Себеби дегенде рано или поздно, Минура, рахмат, сага ыраазычылык билдирем. Рахмат. Мисалы үчүн мына сатуу менеджер боломбу, фу, мен деген бизнес ачам да, мен деген крутоймун дегендерге дагы кеңешим эмне дейт элем. Силер өзүңөрдүн бизнесиңерди сатканды дагы үйрөнүшүңөр керек. Мисалы үчүн өзүңөр мына ар бир айым мечтать этет го, бизнес ачам депчи, шейшеп сатып же көйнөк сатып баштаса деле аны сатканды үйрөнүш керек. Адамдар менен сүйлөшкөндү үйрөнүшүң керек. Базарга барганда ха деп монтип высокомерный болуп коронасы менен турса, ким андан сатып алат? Кайсыл дүкөнгө киребиз? Кайсыл адамдан сатып алгың келет? Адамча мамиле кылып, күлүп жылмайып турган адамдан, адамча сен менен сүйлөшө алган, кутман күн, рахмат соодаңызга деп. Мына 2 магазин турат, бирөөсүнө дайыма кирем, себеби дегенде рахмат сизге соода кылганыңызга деп жылмайып турат, жакшы мамиле кылат. Жакшы мамиле кылган адамга сөзсүз түрдө 1000 ирет келгиң келет да. Анан баасы канча десе, башыңан ылдый карап, сенин акчаң жок, кете бер десе, анда ким андан сатып алат? Элементарно базарга барганда деле, базарда отурган айымдар деле силерге деле пайдалуу болот да, кирешени көбөйтүш үчүн товарыңарды. Силер сатуу менеджер болуп иштеп эле койгула, силер өзүңөрдүн сатууңарды көбөйткөндү үйрөнгүлө. Бул жакта психологиялык дагы ичинде сабактар бар, потому что сатуу бул психология, адамга болгон мамилең, адамга болгон сүйлөө манераң, күлүп, жылмайып, кандай десем, бул эми элементарный да, сервис, күлүп турган, настроениясы, улыбка, настроение, кандай десем, жакшы мамиле кылып турса дагы сен аяка 100 жолу киргиң келет. Силер курс сатпай эле койгула, силер өзүңөрдүн бизнесиңер, товарыңар, онлайн дүкөнүңөр иштетсеңер деле директтен жооп берип, WhatsApp аркылуу адам менен сүйлөшкөндү үйрөнүшүңөр керек. Адам менен мындай, биз ойлойбуз го, мен сүйлөгөндү билем деп. Кантип сүйлөйсүң? Адам менен коммуникация түзгөндү үйрөнүш керек. Бул дагы компетенция, которая нарабатывается. Бул да психология. Бизнесте дагы адам менен сүйлөшкөндү билгенде, мамиле түзгөндү билгенде сен контракт түзө аласың, сүйлөшө аласың. Бизнес бул коммуникация. Основа коммуникация. Отношение, адам менен мамиле куруп, сен өзүң характериң страшный болсо, сен кайсыл чөйрөгө батасың? Эч бир чөйрөгө, эч бир командага батпайсың. Ошон үчүн өзүң менен да иштешиң керек. Ошон үчүн психологияны кошуп атпайбы жарымдын ичинечи? Сатуу өзү бир психология. Сатуу бул уят сезим. Бизнес ачып алып, саткандан уялып жүрсөң, анан кантип сатасың сен? Саткандар спекулянт, саткан бул уят сезим десең, анда сен өмүрү сата албайсың. Сен өмүр бою госто, башка бир ушундай структурада стабилдүүлүк керек деп, айына ошол эртеден кечке иштеп, ак көйнөк кийип, мен мамам айткандай, ак көйнөк кийип иштегениңди каалайм дейчи. Мен ошентип иштеп 13 миң, 15 миң зарплаталарды алган учурлар болгон. Бирок ал кезде онлайн деген жок болчу да. Азыр болсо балдарымды карап, боюмда болуп, же 5 бала менен үйдө отурсам дагы хотя бы кошумча кирешеге чыга алам да, жөн эле үйдө отура бербестен. Госто иштесем дагы, башка жумушта иштесем дагы кошумча кирешеге чыгуу максатында, өзүмдү чөйрөгө кошуп такшалтуу максатында дагы иштесем болот деп билем. Кандай сурооңуздар бар? Смелыйлар барбы? Мага запрос жөнөтүп, сурооңуздарды берсеңиздер болот. Эң акыркы бир мындай разбор кылсак болот, анан мен эфирден чыксам болот. Мен бир айлап эфирге чыкпайт экенмин, бир чыксам 2 саатка чейин чыккым келбейт экен, Эртең Zoomга келиңиздер, саат 7, 8, 9га чейин болот. 7ден баштап 8, 9га чейин жандуу, жабык, закрытый Zoom болот. Эртең 30 сөз келиңиздер, себеби дегенде 31 кечинде мен кайын журтка, Таласка турмушка чыгам, жолго чыгам. Таласка барыш үчүн, кстати, азыр аэропорт ачылыптыр. Бирок биз түнкү автобус менен Казакстан аркылуу жолдошум экөөбүз кетебиз. Себеби дегенде суббота, воскресенье мен кайын журтка барып кызмат кылам, келиндик кызматымды кылам. Келиндик кызматтан качпаш керек. Канчалык кайын журт, кайнене бата берген сайын жумушуң жакшы жүрүшөт. Бул дагы сонун бата менен эл көгөрөт, сенин жумушуң жакшы жүрөт, жолдошуң бата берген сайын, ыраазы болгон сайын сенин да жумушуң жакшы болот.
аял киши үйүндө мамилеси жолдошу менен начар болуп, бит мышык болуп жашаса, үйүндөгү акыбалы начар болсо, ийгиликке жетиш оор. Ошондуктан биринчи үйдөгү мамилени, үйдөгү состоянияны дагы оңдош керек. Ал үчүн өзүң менен иштешиң керек. Сен өзгөр, сен күнөөлүү эмес, могу нерсе мен өзүм менен иштешим керек. Эч ким күнөөлүү эмес, мен өзүм менен гана иштешим керек деп өзүңөрдү ушинтип таанысаңар болот. Ооба, кайын журт Таласта 10 сааттык жол тоо башы менен, бирок Казакстан аркылуу түнкү автобус менен уктап барган мага ыңгайлуу. Мен үчүн ушунчалык болезненный болчу 10 сааттык жол жүрүү. Себеби мен өзүм көлдүк болгондуктан балыкчыгадай жол деп ойлогом Таласка. Сосновкадан ары өткөн эмесмин өмүрү. Ошондуктан, конечно, было сложно в начале, но келиңиз Таласка, жолуңуз ашыдыр болсун дейт. Ооба, Таласка биз Таластын өзүнө эмес, Таластын өзү болсо да жакшы эмеспи? Таластан да ары Тарас жака барабыз. Ошондуктан түнкү автобус менен барабыз. Кайын журттан кызматтан мен качпайм. Мен мурун ойлочумун, акчалай эле берип, кошумча берип кутулам деп. Көрсө, бул жакта колдун мээнети, өзүң болгон мээнетиң, жана мен өзүмдү просто мындай кайненем ордуна койдум. Эгерде менин уулум, келиним бар болсо, мен 50-60ка чыккан аял болсом, келиним менин үйүмө келбей качып, мүнөзүн көрсөтүп турса, анда мен ал келинге ыраазы болбойт болчумун да. Анан өзүмдү просто ошол абалга алып келип мындай карап көрдүм со стороны. Өзүңдү со стороны караганда эле сен өзүңө билинесиң да. И я поняла, что я не хочу такую жизнь, потому что мен өзүм азыр кандай болсом, мага да ошондой келин келет. Кудай буюрса, уулду болсом. Ошондуктан кол менен жасаган мээнет, бут менен жасаган мээнет бул колума жугуп калбайт деп ойлойм. Кээ бир айымдар бар го, мисалы үчүн кылгысы келбей, жолук салынгысы келбей. Жок, мен наоборот салынам, кылам. 0606 дейт. Мен 2 күн болду курс ачтым. Логопед плюс английский язык. Сизден совет күтөм дейт. Zulfia.u даже инстаграмыңыз упакованный эмес экен. Биякта аватардагы сүрөтүңүз өзүңүз дагы жок. 2 күн болду курс ачтым дейт. Курс ачаардын астында биринчи элдерге идея сатыш керек. Эл кабыл алып сатып алса, анан болот. Стористе охват 500-600дөн өйдө болуш керек курс сатыш үчүн. Ошондуктан бул жакта сиз курс эмес, өзүңүздүн башка продуктуңузду, насачылыңызды сатсаңыз болот. Бишкекте болсоңуз, пятница келгиле, консультация өтүп берем. 0605 разбор кылып бересизби дейт. О, шестерка, да? 6 плюс 5. 11, 2, 2 плюс 1, 3. 3 плюс 4, 7, 7 плюс 8. Ай, 6 экен да, ё-моё. Тап эле жалкоо болуп жатат экен да. Таластын кайсы жерине барасыздар? Таластын Арал айылына, Манас району, по-моему, Алы Туткучевдун айылына барып келин болом. Жолдошум айткандай, акындардын айылына келинмин. Покровкадан ары еще, Тараз жакта. Өзүм көлдүкмүн. Кайын журтума ыраазымын, ооба. Служу кайын журт дегенби. Zoom программасын көчүрүп аласыз, анан бизге ссылка. Ооба, Телеграмга кошулуңуздар, Директ, WhatsApp группаларымда болсоңуздар, сөзсүз ошол жакта болгула. Кыздар акысыз сабактарды берип, консультация беришет силерге. Телеграм каналым бар. Алгоритм запусков личного бренда деп поиск кылсаңыздар, же болбосо мага жазсаңыздар. Актуальныйда бар болуш керек, же биодо номер деле турат, ошол жакка жазсаңар менеджер турат. Жооп берет. Телеграм каналыма кошулуп алыңыздар, самое главное. Ошол жакка мен өзүм алып барам Телеграмды. 17 мартта төрөлгөмүн. Өзүм кандай? Круто, молодчик. Результат. Акчаны каалап аткан үчүн курс ачтыңыз да. Акча үчүн иштейсиз. Акча, только акча сизге. СММ аласызбы өзүңүзгө? Мастер-класста айткан элеңиз, СММ издеп жатам деп. Өзүм СММ албайм, баракчамды өзүм алып барам, полный Директ стористе. Эмеге Ызаткан эжеге СММ издеп аткам. Азыр бизде СММ курста окуп аткан кыздын работалары жакты. 1 ай проба кылып иштешип көрөлү акчага дедим. Бирок мага жакты, ал 8 экен, 17-синде төрөлгөн. Ал майын чыгарып иштеген кыз да, значит, майына чыгарып результатка жеткирет. Плюс экинчи цифрасы 7 экен, ал креативная и быстрая.
22.01 1981 дейт. Чоң рахмат Кунуз эже, кол ачык, жүрөгүңүз кенен сонайымсыз дейт. Рахмат. Бактай Давилаева дейт. Давилаева. 22.01 1985. 1, 1, 2, 5. Жакшы, эго бар экен, жакшы напси бар экен сизде. Бирок 6 плюс 5 равно 11, 2. 8 плюс 2, 1. Ого. Бир. Бактай айым, мен сизге айтат элем, ниетиңизди, тилиңизди эң негизгиси тилиңизди оңдоп баштасаңыз болот. Адамдарга критика айтпаңыз, жаман сөз айтпаңыз. Адам сизден сурабаса, аларга ошондой сөздөрдү айтпай эле коюңуз. Себеби аларга ал нерсе кереги жок да. Сиз таарынып калышы мүмкүн, көңүлү калып калат. Адамдардын көңүлүн калтырбаганга аракет кылышыбыз керек, баарыбыз эле. Себеби дегенде, көңүлү калган адамдын жүрөгү муздап калат. Сиз бетке айтып жаман көрүнүп калышыңыз мүмкүн. Саламатсызбы? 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 Кутман кечиңиз менен. Анталиядан салам. Анталиядан салам. Бизде жарык, силерде караңгы болуп атат. Диана айым бизге Анталиядан чыгып атат. Канча жаштасыз? Канча балаңыз бар? Эмне болуп мага келип калдыңыз СММге, или сатуу менеджерликке? Азыр эмне болуп иштеп калдыңыз? Биздин командага кошулуп, ошол жөнүндө айтып берсеңиз болот. Сиздин телефонуңуз еще так, эмне болду бул? Сиздин телефонуңуз еще iPhone эмес, Аха, iPhone эмес. iPhone эмес. Менин атым Диана, 40 жаштамын, 4 баланын апасымын. Азыркы тапта, как все, мама в декрете. Мен сиздин эң биринчи погружение Instagram, SMM келгем. Андан кийин эле Instagram'da окудум. Как раз мен Instagram'da окуп жатканда сиздин биринчи погружение Instagram'da окуп жатканда сатуу менеджери чыкты. Бул Наргиза менен Мунар айым аябай шанслуу эме. Офлайн окушталар. Биз онлайн окуп калдык. Анткени алар офлайн окуп атканда аябай кызыгып, баягы карап, как раз бүтүп аткан маалда мен ойлонбой туруп эле алгам да. Өзүм башында активно Инстаграмды алып бараткам, бирок азыр сатуу менеджерине келгенден бери я уже забросила. Почему? Потому что WhatsApp'та иштеген балдар менен мага дагы оңой болуп калды. Анткени 4 жаш менен 2 жаш. Балдарым кичинекей. Еще жолдошум анан тамак, кайын журт менен да азыркы маалда туруп атабыз. Кайнатам бар, 2 кайнежем бар, турмушка чыкпаган. Ошолор менен бир үйдө, к сожалению, баягы ситуация мындай болуп калды. Кайын журтка көчүп келгенге туура келип калды. Азыр кайын журт менен турабыз. Просто азбай ысыганга кайын журт айылга кетет. Бир айдан бери жыргап атам дебеймби, кайын журт жок. Азыр балдар менен үйдө погружение Instagram, SMM'дерди окугандан кийин баягы сатуу менеджери мага дагы баягы жакыныраак болуп калды. Анткени деген блог алып барбайм, контент дебейм, баягы WhatsApp аркылуу эле иштешем. Бирок азыркы тапта Заткан эженин SMM болуп дагы ошакты дагы алып барып атам. Турцияда жүрүп, Изаткан Жусупованын SMM айдиси элестеткиле. Плюс сатуу менеджерликке да кошуп койдук, бирок көбүнчө өзүм мындай креативдүүлүккө жүрөгү каалагандыктан бул айылдыкы ошол SMMге кетти. Анан телефону iPhone'да эмес, Android. Бирок иштеген бизге мага жаккандыктан мен менен көбүрөөк иштешет. Азыр жумуш тынч, запуск башталса жумуш көбөйөт, бирок менде азыр дагы план бар. Дагы да бир адисти кошуу деген план бар. Эми мобила мындай да, онлайн болсо деле, каалоо болсо, любой жактан иштей берсе болот. Бир да саатта разница бар. Мисалы силерде деген эртең менен 7 болгондо бизде 4 болот. Мен 4тө турам, 4тө турам, 3тө турам, 5те, 6да турам. Почему? Потому что деген силердин саатка ориентир алам, Кыргызстан саатына ориентир алам. Ызаткан айымдын дагы стористен заманында, убагында чыгарганга аракет кылам. Балдар уктап атканда
Мен өзүмө баягы мен сиздин дисциплинага келгем. И мага ошо баягы эме берип атат да, дисциплинанын чөйрө. Эртең менен саат кээде 3-тө турам, 4-тө, 5-те турам. Саат 9-10го чейин мен ошо жумуштарымды бүтүрүп, анан 10дон кийин балдарым турат, ошо балдарыма убакыт айырам. Саат 3-төн, 4-төн кийин кайра Ызаткан эженикин карап, стористерин жаңыртып, кирип, карап, кайра даярдап коем. Кечки саат 6 болот, мына балдарымды паркка жиберип коюп, кайра кардарлар менен иштешкенге аракет кылам, тамак жасайм. Азыр саат 8-9да балдар келет, бүттү, телефон өчөт менде. Классно. Ошондой баягы өзүмдү режимге алып келатам да. Сиздин бул дисциплина мага аябай баягы өзүңдү баягы кээде болот адамчы баягы мээң чарчап калат, баарын таштап, ох деп коесуң да эле кайра өзүмдү мынтип силкип балдар менен прогулкага чыгып, баягы энергия топтоп кел, анан токтоп калган жерден эле кетем да. Мен көп жолу выгоранияга кеттим. Анткени буга чейин көп окудум курсту. Бирок сиздей кайтарым байланыш менен, мондай энергия менен, мондай эме менен эч окуган эмес. Мен жалаң эле орустардын потогунда жүрүп, даже деген кыргызчам аз меники. Мисалы азыркы тапта мен сөз байлыгым жок. Но кыргызча окуганга аракет кылам, бирдекелерди издейм. Даже СММ болуп келгенде мен баягы СММ окудум, но стористерим бир аз кичине ылдый болуп атат. Стористерди азыр мисалы курс алып, стористин дагы курсун алып окуп, стараюсь дагы больше креативный сторис жасайын, бир өзгөрүүлөр, бир башкача болсун деп баягы кемптемин. Сатууда дагы команда аябай күчтүү команда. Командада мен да сиздин командада калганга аракет кылып, о командада калсам деп аябай мындай иштать этип, баягы өзүмдүн ичимен эмени кылып турчумун да. Сиз айткандай коронаны чыгарып, окуучумун көбүнчө мен. Классно. Диана, көрдүңүздөрбү, 2 айым, 2 кайнеже, кайын журт бар менен туруп дагы ушул изденип, орустардан канча СММ окуса дагы именно биздин погружение ал СММде эмес, мындай бир ушунча зумдар, ушунча кайтарым байланыш, сиз айткандай энергия менен окуп, анан проявляться этип, үмүтүн үзбөй кайра эле жазай берип, сүйлөшө берген айымдардын ичине кошулуп, мына сатуу менеджерликти дагы окуп, кызыгып, ушул сатуу менеджерликти чындап окуп алганыңыз жакшы болуптур, окуп алганыңыз жакшы болуптур. Анан азыр мына Турцияда болсо дагы караңыздарчы, мына стористерди алып барып жазап, өзүнүн дагы кирешелерине чыгып иштеп жатат. Бул сонун. Мен бир эле окуп койдум эмес. Эгерде энергия жакса, эгерде өзүңүздү дагы дисциплина. Эмне үчүн мен погруженияга чакырам? Дисциплинага түшөт да, потому что аякта требовать этебиз. Режим болот, ооба, режимге түшүп, мына өзүн колго ала албай аткандарга сонун. Анан Диана айым айтыңызчы, мен менен иштешкен кандай экен? Мына сиздин эме холодильникте меники. Холодильникке монтип илип алып отметкалайм. Что я делала, что эме депчи баягы. Балдар менен дисциплина кармаш бир аз кыйыныраак болуп калат. Анткени балдар бир аз вибать этет да, ошого муну коюп алганда мага легче. Холодильникке илип коем. У меня в холодильнике висит. Там карайм, так, бүгүн эмне жасалды бир ай. Бул жасалбай калыптыр деп, анан дептерге көчүрүп коем. Классно. Классно. Скоро дагы бир жаңы сабак кошом, силерге да албетте берем, доступ берем. Кайдзенди да берем. Бул 1 жылдык планирование. Ошол жөнүндө да сабак тартып кошуп коем. Ошол дагы аябай сонун силерге жардам берет. Жана ооба, дисциплинага түшкөнгө, өзүң үйдө отурган айым дагы дисциплинага түшүш керек деп ойлойм. Жана ким менден окуп жүрсө, акысыз доступ же бир сабактарда жүрсө дагы, бул жанагы күндөлүк техникасын дагы колдонгон абдан жакшы. Сизге рахмат, ыраазымын. Буюрса дагы жакында сиздин жумушуңуз балким жеңилдеп калат. Себеби дегенде сиздин балким директ жакка дагы, сатууга да көбүрөөк басым жасашыбыз дагы мүмкүн. Ошондуктан мен сизге ыраазымын, рахмат. Буюрса дагы өсөбүз, өнүгөбүз деген ниеттемин. Сиз биздин командабыздасыз, продюсерлик командадасыз. Жана рахмат сизге. iPhone, Android болсо деле албетте бул жакта адамдын өзүнүн мындай мамилеси, ниети дагы өтө маанилүү. Буюрса дагы сиздин жакшы дагы результаттарыңызды
көрөбүз деген үмүттөмүн. Жана сиз ошол курс мага деле курска короткон акчаңыз полный эле оправдание болду деп ойлойм. Себеби Болду. дегенде буюрса дагы 5-июнда дагы сизге дагы зарплатаны которобуз дегендей. Рахмат сизге. Анан мен строгоямынбы? Требовательныйсыз. Алган иштин майын чыгарганга, мисалы берген билимиңиздин ошонун актаганга сиз требовать этесиз. Это плюс. Мен мисалы я вам честно скажу, биринчи мисалы стористерди киргизип баштаганда сизден смс келгенде ачкандан коркчумун да. Мисалы смстер келгенде арка келет да. Ошондо биринчи коркчум да. Блин, азыр туура эмес кылып салдым депчи. Анан потом я өзүм эметтим: Диана, если у тебя есть ошибка, значит бул сенин ростуң. Принимай такой, кандай келди, значит кайра эме кыласың деп. Анан кийин мисалы азыр деген сизден смс келгенде шарт ачам да, кандай болбосун ошибкам барбы? Бар. Кайра карайм, оңдойм. Түнү менен ошону оңдоп, түнү менен эметип, эртең менен караштырып багы насмотренность керек экен. Мага азыр насмотренность азыраак болуп атат. Это я принимаю. Насмотренность көп Pinterest'те отуруп калдым. Карайм, тигини карайм, муну карайм. Тигини жасайм, муну жасайм, шыгырса эле бирдекелерди жасай берем да. И это мне помогает. Помогает. Баягы сочетать эте албайбы, окуган менен практиканын экөөнү асман менен жердей. Мен ошону билем. Анан мотивация менен дисциплинаны түшүнчү эмесмин да. Мотивация эмне? Аны вроде бы экөө бирдей эле депчи. Мотивация деген монтип келип туруп эле анан угасать этип кетет экен. А дисциплина вот бир эмеде туруп эле монтип эле кете берет экен да. Мен ошону баягы сизге отурсам турсам да ыраазычылык айтам, бирок айтсам деле аз болот. Анткени ушундай даражага келдим, ушундай результатка чыктым. Бул мен үчүн дагы аябай эме. Мисалы убагында мага ишенген эмес, башында жолдошума деле баягы жетишпей атам да бир ыйлап ушинтип эме болду, бир ортодо бир меники мындай эме болду да. Андан кийин күйөөм деген результат кана деди да. Анан эстеп кеттим сиздин сөзүңүздүчү. Мен жолдошум результат кана дегенде мен унчукпай эле кылып баштадым депчи. Анан мен азыр унчукпай эле кылып баштап атам да, результатым мынакей деп атам. И он бул андроидтун меники жаңы телефон бузулуп калганда, onu не күтүлбөгөн жерден эле телефон алып келип берип койгондо я вот так отуруп алып ыйладым ананчы. Но азыр iPhone бир айдын ичинде чечкенге аракет кылам. Почему? Потому что ошо эмеде иштеп атам азыр. iPhone'да иштеп атам. Көрүп медитация проработка кылып, күйөөңүздү ыраазы кылып, ыраазычылык күйөөңүзгө айтып, жакшы мамиле кылыңыз ага. Күйөө аркылуу да келет. Күйөөңүзгө жакшы мамиле кылып, жакшы тамактарды берип, эркекке эмне керек? Албетте төшөк маселесин чечип, андан сырткарыда жакшы мамиле, жакшы энергия берип, ыраазычылык энергия берсеңиз ага алып берет сизге. Жакшы ыраазычылык көбүрөөк айтып, күнүгө айтып эле ыраазы боло бериңиз, ага сөзсүз бир айдын ичинде ал сизге күтүлбөгөн жерден iPhone белек берет деген үмүттөмүн жана ошого мен ишенем. Рахмат сизге. Буюрса, чоң рахмат сизге дагы. Сизге да чоң рахмат. Буюрса, иштешебиз. Да, рахмат. Буюрса 2 сааттан ашып баратыптырбыз. 2 саат болуп калыптыр. Айымдар эртең зум кылам саат 7-де, кечки 7-де. Сөзсүз түрдө кошулуңуздар эртеңки зумда. Ал жакта сиздер ушинтип мага жандуу суроо берсеңиздер болот. Жандуу суроо берип, ошол жактан биз суроо жооп кылсак болот. Баарыңыздарды күтөм сөзсүз түрдө. Баарыңыздарга рахмат, ыраазычылык. Сөзсүз түрдө 10-июнда бизде погружение в СММ, в Instagram. Ичинде личный бренд ата основа, өзүңөрдү упаковка кылып. Дисциплина керек, потому что силер жүрөсүңөр, фотосессия кыл десе да кылбайсың. Бул жакта гонять этип туруп, требовать эткенде анан жазап баштайсың да. Адам өзүн камчылашы оор. Ошон үчүн жана насаачылыкта 40, 50, 60 жаштагы айымдар келип, кундуз мени камчыла деп эле келишет, ачыгын айтканда. Ошон үчүн сиздерди баарыңыздарды күтөбүз. Консультация алыңыздар срочка боюнча, ичинде программа, спикерлер боюнча маалымат алыңыздар. 10-июндан баштап мага кошулуңуздар жана эртең дагы Zoom
суроолорго дагы жооп берем. Баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. 2 саат болдум, эфирди сактап коем. Сөз түрдө көрүңүздөр. Баарыңыздарга рахмат. 16 жаштагы бала укса болобу? Болот. Ыраазымын. Оба 2-6 шестерки уктап эле жатат дедиңиз, сиздин кеңешиңиз дейт. 6-ларды жакшы көрөм. Уйкучулар, бирок 6 бар жерде ийгилик келет. 6 бар жерде 6 Кудайды жакшы көрөт. Биздин президент 6-6, алга аякта эле, азыркы аякта. Бирок 6 жанагындай өч алгандан кетиш керек. Бирөөлөргө консультация канча? Консультация акысыз. WhatsApp'тан 10-15-20 мүнөт консультация берем. Рахмат, сага ыраазычылык дейт. 6 эмне кылыш керек? Эме 6 недвижимость. Риэлторлук жумуштан өзүңүздү сынап көрбөйсүзбү? Риэлтор болгондо деле СММ мындай бир навыктар керек да, все равночу. Инстаграмды качать этиш керек, Инстаграмды сатканды билиш керек. Риэлтор болгондо сатканды үйрөнүшүң керек адамдар менен. Недвижимостька сизди өзүңүздү тянет, наверное, да, ошондой үйлөрдү кызыгып карайсызбы? Монтип карап, мечтать этип, байлыкка жетсем, ушун бай болсом деп мечтать этесизби? Ошол нерсени каалашыңыз мүмкүн да. 2-6 дедиңизби? Же 6-6бы? 6-6 болгондо ошондо сизге действие. Билбейм, туулган күнүңүздө 8 барбы? Кыймыл аракет кыласызбы? Мисалы үчүн мен Ызаткан Жусупова 6 экенин, 3-6 экенин түшүнгөндө ага күнүгө чалып сторис кана дегенди токтотконмун да. Эс алыңыз, уктаңыз дейм, потому что эс алып уктап туруп, анан турганда энергиясы менен жакшы иштеп кылса болот. 4 эмнеге шыктуу дейт, сүйлөп акча табат. 4 сүйлөп, жакшы сүйлөш керек. Тилин оңдосо эле акча табат. Ататек менен связь, ыраазычылык. Каждый четверг 7-9 жасап Куран окуңуз 7 атаңызга. Изилдеңиз баарын. Үчтөргө кеңешиңиз дейт. Кечке эле мээде анализ кылбай кыймыл аракетке түшүңүз. Үчтөр мен үчүн бир аз түртмө адамдар да. Мен баарын билем деп турат. Я все знаю, я умная, я знаю, я и так это все знаю, я это все знаю. Я знаю деген сайын энергиясы жоголот, кетет. Ыраазычылык, баарыңыздарга ыраазычылык. Дагы да көрүшөбүз түз эфирден.